Next TV кайрадан түз эфирде. Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, Facebook колдонуучулары. Сиздер азыр Next TV каналынын Facebook-тагы өздүк расмий баракчасында түз эфир көрүп жатасыздар. Биз азыр Бишкектебиз. Бишкекте саат 10:12 өттү. Азыркы учурда Бишкекте бүт бардык саясатчылар Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабаган жарандар, граждандык активисттер бардыгы бүгүн чогулушуп мен таза шайлоо үчүн кыймылынын чогулушуна келишкен. Азыр бул жакта бүт бардык саясатчылар кайдыгер карабаган жарандар чогулуп турат. Түз эфир башталды. Анда эмесе биз менен чогуу, сиздер дагы түз эфирде Next TV каналынын Facebook-тагы түз расмий баракчасында сиздер дагы биз менен чогуу. Мен таза шайлоо үчүн кыймылынын чогулушуна күбө болгула. Анда эмесе кеттик. Мы являемся не жертвами, а соучастниками. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү чакырылган коноктор, тегерек столдун катышуучулары. Анда эмесе бүгүнкү бир катар саясий партиялардын, жаштардын, демдигечтердин тарабынан уюштурулган таза шайлоо өткөрүү аталыштагы тегерек стол жыйынын ачык деп жарыялоого уруксат этсеңиздер. Thank you.
Урматтуу Бири Столдун катышуучулары, өзүңүздөргө билесиздер, өзүңүздөргө маалым. Үстүбүздөгү жылы 15 октябрда Кыргызстанда президенттик шайлоо өткөрүлөт. Бул президенттик шайлоо ар бир Кыргызстандын, ар бир Кыргызстандагы атуулдун тагдыры үчүн абдан маанилүү маселе. Эң башкы максатыбыз мына ушул жерде отурган атуулдардын жалпы кыргыз элинин эң негизги тилеген үмүтү, ойлогон максаты таза шайлоо өткөрүү и жана таза элдик чыныгы президентти шайлап алуу. Эгерде биз таза шайлоо өткөрсөк гана биз таза президентти шайлай алабыз. Андыктан мына ушул максатта урматтуу тегерештердин катышуучулары, канткенде таза шайлоо өткөрүүгө болот? Канткенде биз бул жолу дагы бир жолу алданып калбайбыз, дагы бир жолу келечегибизди, Кыргызстандын келечегин, балдарыбыздын келечегин кимдир бирөөлөрдүн колуна салып бербейбиз деген максатта кайдыгер Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабаган атуулдардын баардыгын чогултуп, ошондой эле президенттиге талапкерлерди чогултуп, мына ушундай тегерек стол өткөрүп атабыз. Бүгүнкү тегерек столдун негизги максаты бул шайлоонун тегерегинде өз сунуш пикирлериңиздерди ортого салсаңыздар, шайлоону канткенде биз таза өткөрө алабыз. Ал үчүн ар бир талапкерлер өз оюн айтса, ал үчүн мына ушул жердеги баардык алып баруучулар, баардык катышуучулар өз оюн айтса, анын жыйынтыгында белгилүү бир чечим кабыл алабыз деген ниетте турабыз, меморандум кабыл алабыз деп. Мага бүгүнкү тегерек столду өткөрүү сунушун мына азыр гана сунушташты. Мен аны четке каккан жокмун, урматтуу агайып туугандар, анткени бул абдан маанилүү саясий окуя. Бүгүнкү тегерек стол эркин өтөт. Ар кимибиз өзүбүздүн оюбузду шайлоону таза өткөрүү боюнча сунуш пикирлерибизди жазылып, андан кийин ачык айта берсек болот. Анда эмесе биринчи сөздү президенттикке талапкер Рита Айнурова. Бүгүн эмне үчүн мага сөз берип аткан себеби, бүгүн модератор болуп бер деп суранышканда анан мен эчтекени ойлобой туруп эле макул деп койгом. А көрсө баягы ушундай ушуга арналган иш чара болуп аткандан кийин талапкер модератор болгондо туура эмес болуп калат экен. Ошон үчүн баягы планды бат өзгөртүү дегениз ошол болду. Негизи бул демилге мурунтадан бери эле келаткан. Биз даже мындай таза шайлоо деген сөз ушунчалык таза шайлоо деп канча жылдан бери айтып келатып, мааниси да бузулуп калды. Балким единый фронт наблюдения кылабызбы же бир башкача бир ат чыгарабызбы деген ой болгон да, анткени таза шайлоо деп отуруп азыр ийин чын эле таза шайлоо деп уже күрүп калышты да эмнин барычы. Анан бул демилге тиги референдумдан кийин эле пайда болгон, анткени себеби көптөгөн суроолорго ошо референдум учурунда биз жооп таба албай калганбыз. Мисалы спискалар боюнча КРС жооп бере албай калган, баягы байкоо жүргүзүп аткан байкоочулардын баягы эсеп кысабындагы чыккан эсеби менен анан машинкада чыккан эсептер баягы дал келбей калган маселелер көп көтөрүлгөн. Ошондон улам кантип ошо талапкерлердин күчтөрүнүн баарын бириктирип бир күч болуп жалпы Кыргызстанда 3000 тегерегиндеги участкаларды кантип биз ошого жалпы таркатып байкоонун аркасы менен ошо шайлоону ачыгыраак, тазараак кылып өткөзөбүз деген ой бар болчу да. Бирок акыркы күндөрдүн болуп аткан окуялар, сот чечимдер, сот чечимдерге борбордук шайлоо комиссия баш ийбей өз билемдик кылып аткандары, биз жиберип аткан тиги арыздарга, мисалы менин арызымды бир жумушчу топ караш керек экен, а көчө Назарали Арипов айтты, мен аны көргөндө эмесмин деп, ага айтпай туруп эле бизге жок кабыл алынбайт деп жумушчу топ чыгарган чечимди эле борбордук шайлоо комиссия өзүнүн атынан чыгарып аткан нерселерди биз азыр кайра ойлонуп туруп ошол шайлоо кезиндеги эле байкоо жүргүзүү эмес,
жалпы бүгүнкү күндөгү болуп аткан ситуация, анан Адахан Кимсамбай иши бир массалык маалыматтык кызматтемелерге айтыпты, бойкот жарыяло деп, Рашан Жээнбековдун бир интервьюсун көрдүк, балким бойкот болобу деп. То есть бүгүнкү күндө ушул тегерек сөздү ушул талапкерлер менен эртеңки Кыргызстандын келечегине кайдыгер карап алган активисттердин барып чакырган себебибиз бүгүнкү күндө биз кантип эмне кылып кандай кылып ситуацияны оңдойбуз, эртеңки күндө өткөн шайлоого элдин ишеними жогору болуш үчүн деп. Анткени ишеним болбосо чыр чатак токтобойт, чыр чатак болсо биз эч качан өзүбүзгө кадам таштай албайбыз. Ошон үчүн көпчүлүк таза өттү, менин добушум таза эсепке алынды, эч кандай бурмалоолор болгон жок деген көбүнчө кишилер ошондой ойго келе турган болсо, анда биз ушул чогулуп атканыбызды, жасаган иш аракеттерибиз туура багытта кеткен деп айтабыз. Ошон үчүн ойлоруңарды ачык айтып, жанагы алдын арага каркатылган уюштуруучулар даярдаган меморандумду биздер карап, өзүңөрдүн кошумчаларыңар болсо ушул жерден айтып, анан ушуга кол койтуруп, баарыбыз чогуу иштешибиз керек. Анткени себеби бул эртеңки биздин келечек. Таза шайлоо бул эртеңки легитимдүүлүктүн башкасы болот да. Ошон үчүн баарыңарга чоң рахмат, активдүү катышып берсеңиздер, рахмат. Урматтуу тегерек колу катышуучулары, бүгүнкү жыйынымызды натыйжалуу өткөрүп алуу максатында төмөндөгүдөй регламентти сунуштайм. Сөз сүйлөшүүлөргө 3 мүнөттөн 5 мүнөткө чейин берсек, регламентти таза так сактасак, ошондо гана, урматтуу агайын туугандар, бүгүнкү жыйындын максатына жетет и натыйжалуу өткөрүлөт деген ойдобуз. Анда эмесе кезектеги сөздү президенттикке талапкер, бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери, белгилүү саясатчы Адахан Кимсамбаевич Малымбаев берет. Даярдансын жаңы доор саясий партиясынын төрагасы Улукбек Которов. Рахмат, саламатсыздар, урматтуу замандаштар, бүтүүсүздөр, бул сөз берүү бүтүүсүздөр. Негизи бүгүн жыйналып аткан бүгүнкү жыйындын негизги принциптери, анын катышуучулары, талаптары, койгон шарттары боюнча маалымат алып, кече эле учуп келдик. Ушу мындай кириш сөздөн байкашыбыз керек эле да, эмне максат деген дедим. Азыр айтып өттү Бакыт Аманбаев, эмне максатта жыйналып атабыз? Максаттын баардыгы бир, көптөгөн сөздөр айтылат. Канча жолу шайлоо өткөрүүнүн алдында ушундай эле жыйналабыз. Шайлоо башталгандан кийин баары ушуга байланып кетебиз. Мыйзамдуулукту сактаган эч ким жок. Мына мыйзамдуулукка сактайлы, бир кызыкчылыкка жооп берели, бир билет бололу деген инсандар бул жерде. Буларды бири бирибизди ишендирүүнүн кажети жок. Бири бирибизге сүйлөнүүнүн да кажети жок. Мына ушул жерде катышпагандардын кесепетин баардык аракет ушул жерде жыйналган. Өкмөт тарабынан кызыктар бирөө барбы? Жок. БШК тарабынан кызыктар бирөө барбы? Жок. Ким бар? Кечире, Сулак Жоробаева. Мен карап көрүп атам. Туура. Мен ушул эки гана кишинин кийин Назаралы Ариповдун үнү кошулган угуп атам, үч эле киши калып атат БШКда. Ал жерде Акылбек Сариев мырза отурат, экс БШКнын төрагасы. Биз бузуп келгенбиз мыйзамды. Биз тебелеп келгенбиз мыйзамды. Мындан арада тебелене берет. Кыргыздар келгиле мындай эле сөз сүйлөшөлү. Азыр сүйлөп тарап кетип, ар бир өз мокаты менен кетип калат. Бул маселе бул жерде ритайын бир кадамда жылбайт. Биздин баягы коомдук уюмдардагы, саясий уюмдардагы баары туруксуз позицияда. Түштөн кийин чакырып, сен туура эмес түшүнүп калыптырсың, сен туура эмес сөзгө барып отуруп калыптырсың десе ошол жака кете берет. Эдил мырза, түшкө чейин бирди айтып, түштөн кийин бирди айтканын кесепети ушуга алып келе жатат кыргыз. Муну биз моюнубузга алышыбыз керек. Мыйзамды өтөбү деген суроону коюп атасыздар. Менимче саясий
Кандайдыр бир сабатсыз инсандардан башкасынын баары бул суроого жоопту берип койгон. Раша. Мына эң алыскы деген Баткен областынан баштап, кече Жалабат областы менен жыйындарды бүтүрүп, биз активисттер менен, жарандык активисттер менен жыйын өткөрүп келдик. Ушул жерде отурган Бишкектин каймактарыбыз деп отурган инсандар, мен силерге айтып коеюн. Элибиздин 99% мыйзамды өтпөйт деп эле чектеп коюп атат. Бизге ачыктан ачык айтып атат. Шайлоонун жыйынтыгы бүткөн. Бекер аракет кылып атасыздар. Мугалимдердин баарын барчу жерге алып барып койгон. Милициялар иштеп атат. Башкалардын баары иштеп атат. Имитация кылганды токтотпойсуңар деген маселе болуп атат турганда. Очень тяжело, когда вот параллельно кто-то там выступает. Очень тяжело выступает. Сураныч, мен кыскача айтам. Эми ушундай түзүлгөн кырдаалда эмне кылышыңыз керек? Ушунун тегерегинде сүйлөшсүз. Мен айтканым, моундай шайлоону эгерде жогорку соттун чечимин бүгүнкү күндө БШК кулагына илдегендиги бул текебердиктин туу чокусу. Биз мыйзамды аткарбайбыз деген жараян бул. Бул белги. Бул ишарат, бул чечим, бул деген сөз урматтуу талапкерлер күрөшүңөрдү жүргүзө бергиле, кагылайын калк добушуңарды бере бергиле, бирок ким канча добуш алат, аны биз чечебиз деген жараян бул. Ушуну түшүнбөй атабыз, билбей атабыз, бакыбыз жетпей атабы ушуну. Ушуну билип туруп, мен жана бир сүйлөгөн сөзүмдө турмуштан мисал келтирдим да, баарыңыздар көрөсүздөр. Жаныбарлар жөнүндө көрсөтүүлөрдү көрөсүздөр. Антилопа гнуну салыштырдым мен. Антилопа гнуну 100 000 деп жүрүшөт саванада. 100 000 деп, миллион деп жүрүшөт. Алдыран бир 20 kg гепард деген мышык чыгат. Тыргаяктаган бойдон качат баары. Ушундай качат. А баягы мышык бирөөсүн кармай калган 100 000 деген мурдун көтөрүп алып, бышылдап карап тура берет. Кудайга шүгүр, мага тийген жок да. 30 cm мүйүздөрү бар. Бир тепсе мышыктан эч нерсе калбайт. Бирок качат бир даяктан. Биздин коом азыр ушул окуяны элестетет да. Да, бир мышыкка бир киши атын айтпайбы, билесиздер ким штабты жетектеп атты. Ошол бир чечим кабыл алып койсо 6 000 000 кыргыз тегеренип жүрөт да ошол тегеренин астында. Эмне кылабыз? Бир эле жолу бар, урматтуу туугандар, замандаштар, бир гана жолу бар. Баарыбыз биригип, талапты катуу коюп, түз эфирди уюштуруп, улуттук филармония болобу же башка зал болобу, кайдыгер эмес, жанакындай ар жакта бер жакта жүгүрүп кыйкырып жүргөндөрдүн кажети жок, ачык эле айтайын. Не надо вот это вот политологи под видом того, что там демократические какие-то там институты. Истинный баякы биздин нукра каада салттарга баш ийген азаматтарды жыйнап туруп ошол жерде чечим кабыл алышыбыз керек. Эмнеге чечим алышыбыз керек? Бүтүндөй дүйнө уксун. Кыргызстанда таза шайлоо мүмкүн эмес. Мен өткөн жылы айткам, мыйзамдуу жол менен Кыргызстанда бийлик алмашпайт. Эки жол тең мыйзамсыз алмашат. Азыр ушунун баарын мыйзамдаштыруу жолун аратат. Башта мондай бир жасалма жабык ирет жасап келген болсо, Акылбек мырза туура мындай бир хотя бы под демократию подгоняли какие-то там штрихи. Во всяком случае, перед Евросоюзом или другими международными институтами попытались показать, что Кыргызстан действительно островок демократии. А сегодня чихать не хотели. Почему? Потому что люпинизированно, деградированно, безответственно, безграмотная власть сегодня, она не чувствует свою ответственность. Ни перед кем. Абсолютно ни перед кем. И мне вышел говорит, либо надо полностью игнорировать, надо принимать политическое, болевое решение. Если мы будем сегодня говорить о том, что в Кыргызстане будут проводиться честные, чистые выборы, прозрачные, хотя бы по минимальным требованиям, то здесь сидящие не имеем права сегодня жить. Почему? Потому что это неправда. Это ложь, это лживое мнение. Эффект кандай болуш керек бүгүнкү жыйында? Келиңиздер жыйналалы. Курултай деп жүрүп, курултайды да ашмактайын чыгардык да, башка бир формасын табышыбыз керек. Эмне деген бир формасын таап туруп, курултай десең элдин ичине келип баштадыңыз.
Себеп партияларымның құрылтайы бар, көчемнің құрылтайы бар, ғұруымның құрылтайы бар, ит болып біттік. Бір жарым минутыңыз болды. Рахмат, мұна бір минут түрттіріп. Баяғы қайдың әлемес инсандарды жинап, бүгін жазу үшінда жоқ, ақынында жоқ, оқмыштығында жоқ, академиында жоқ, тұрғызы тоқты деген кеші жоқ. Келілі анда жиналарыларды, чоң жиыны көріп, же бұл шайлаудан кейін қырғыз мамлекеті қалар, де шайлаудан кейін мамлекет қатары қалышы қиын деген чекіп қойшыз. Башқа жолы жоқ, призывать бесполезно. Мен ұшында елі бұл. Шайлауның жиынтығына қайсы бір кішілер ілме келіп, жерім айтып отыр, артып отырған болса, как свое время Владимир Ильича Ленина говорили, кремлевский, как это, мыслители. А? Вот ошондой болбой. Рахмат. Уюштуруучуларга ырасыз билдирем, ийгилик болсун, жакшылык болсун. Рахмат, бир чечимге келеди. Рахмат Азимбек Сунбаевич, абдан жакшы сунуштарыңыз үчүн. Урматтуу чегерек столунун катышуучулары, силерден өтүнүч, өзүңүздөр сүйлөп жатканда канткенде таза шайлоо өткөрүүгө болот. Канткенде биз 51% шайлап алабыз. Эмне кылышыбыз керек деген суроолордун тегерегинде өз сунуш пикирлериңизди айтсаңыздар. Калоочулар, сөз сүйлөөлүк калоочулар бул жака келип сөзгө жазыла берсеңиздер. Кагаз аркылуу. Азыркы сөз белгилүү укук коргоочу, президенттик талапкер Токтоев Үмөтәлиевичке берсек, азыр талас келип атыптыр, суранып калды Улукбек мырза. Келип коюңуз. Сиз тынбай суранып эки жолу запись келген, ошон үчүн молдодон калды. Алло. Урматтуу тургандар, урматтуу саясатчылар, урматтуу талапкерлер. Биринчиден азыр сөз бергендерге рахмат, кечирип коюңуздар. Бизге азыр ар бир мүнөт абдан керектүү болуп атат. Бизди кооптондурган нерсе боюнча мен Турат мырза менен кечи жолуктуп, кайроо даярдадык. Ошол жерде конкреттүү мааматтар талапкерлерге байланыштуу жазып бердик. Ошого көңүл буруп колдоп коюңуздарды сурабыз. Эң биринчи талапкерлерге кайрылат элем. Биринчи өз үстүн укугубузду коргогонду үйрөнөлүчү, анан жалпы эл жөнүндө сүйлөйлү. Бүгүнкү күндө бир киши дагы, бир талапкер дагы өзүн укугу кандай тепсирип аткан жөнүндө айтылган жок ошо рабочий топ менен. Бирок ошону оңдош үчүн эмгек кылыш керек. Мына азыр кайрылып кетейин. Айыл банкта бүгүн соблюдены все правовые нормы. Айыл банк банковский иш менен мен каттарымдын негизинде ушу ишмерлигимдин негизинде кайрылуумдун негизинде цирктин жардамы менен айыл банк уже бизден эч кандай долбоорлорду требовать этпей барабызда мурункудай акча алып туруп иштерибизди аткара беребиз. РСК банктын клиенттери азыр абал оор болуп атат, ошону жеткизип койсоңуздар. Норма отменена инструкциямен жанагы анализдерди, жанагы мониторингди банк биз цирк менен кошо жүргүзөт деген норманы алдырып салдык азыр инструкциядан бирдеңиз. Экинчи нерсе, экинчи коркунучтуу нерсе бул паспорттор менен байланыштуу болуп атат. Элдин колунда паспорт жок экен. Мына мен керилден кечке дейин базарларды кыдырып жүрөм, бир күндө миңден ашык кол топтолуп атат менин жанымда жүргөн балдар менен. Бирок ошонун 20% эле паспорттун номерлерин берип атат, калгандарда эч кандай документ жок экен. А пенсиялык удостоверение, водительское удостоверение дегендерди ошолорду цирк почему-то кабыл албай атат. Но Жоробаева сурап сурап мен үчүнчү катым жатат. Бүгүн официалдык публичный катым келет. Цирктин председателине жана ар бир цирктин өкүлүнө жаздым. Ошол эле рабочий группага жаздым. Или деген эле точканы коюп койсо биз жанагы миң деген чогултка колдобуз, кошо топко кошулуп кетет эле. Ошо суранычта себеби деген IT паспорттон башка жана телефондор номери менен любой мобильный компания 10 минут бир минутабыз калды, бир минутабыз. Айтам деп мен жана эле баштадым, башка 10 минуттан бери коюптур. Өзүм укуктар деп айтып алайын. Бизде айтам деп я понимаю, что бизде бири бирибизди сыйлап другие кандидаты дадут мне слово, я к интересу кандидата говорю.
Не надо говорить о безопасности своей страны, если мы не имеем права кандидата защитить самого себя. Что это такое? Я прошу поддержать вот нашу петицию, которая таким вот сейчас осветит. Второе. Давайте не будем говорить о судьбе народа, от всего, от всех кандидатов и о том, что произойдет. Народ не без нас, кандидатов, будет жить таким претендентом. Третье. Напоминаю я претендентам. Первое. У нас пока есть один единственный кандидат, Шариев. Если он захочет покинуть сейчас, кроме него, если никого не зарегистрируют, он может спокойно покинуть выборы, выборы будут несостоявшимися. Пока никто из наших претендентов не может призывать покинуть выборный процесс и сорвать процесс. Для политиков и для тех, кто долгие годы сидел в парламенте. Давайте не будем популистами, будем говорить по сути вопроса. А, второе. Очень большая проблема с покупками, действительно. Олигархи, которые пошли раньше, они запаслись и даже до того, как участвовали уже с распечатали листы и набрали сколько надо. При этом цена, сумма, стоимость за одну подпись выросла баснословная. После олигархов, не олигархов, простым лицам, которые хочет работать, очень тяжело. Но это не дает нам повода ныть. Я полностью поддерживаю, что если вот такая группа политиков объединится и выставит наблюдение, мы можем провести прозрачные хорошие выборы. И второй совет. Хватит нам все время смотреть на Европу, там, Америку, там, Россию или на разные страны. Что они нам скажут? Демократия всегда была у кыргызов, она будет и останется. Давайте просто сами... Вот, хорошая инициатива, Айзанбек. Я поддерживаю эту инициативу. Таза Шайлёдовы Сергей, Башкадей Сергей, но такое движение создавать, чтобы обеспечить прозрачные выборы и не опускаться на спекуляцию. Бүгүнкү күндө үндөр сатылып атат. Пачкалатына мага мен офисме 2 киши келди. Ай, 25 000 сом берем, мына тий кандидаттын колдору көчүрүп алыңыз. 15 000 сом берем мынакей, өбүрү чиркешүүчүнүн колдору мынакей, көчүрүп алыңыз деп көтөрүп келген адамдар толуп кетти. Бул эмнени айтат? Азыр бул аябай коркунучтуу нерсе болуп атат. Значит, такая спекуляция, без олигархтар, олигархтар спекуляцию запустили, а она вот Улукбек страдает, я страдаю, Турак страдает, Белый Турган кандидаттар страдает. И еще, когда говорят, меня удивляет, что в ЦИКе нет ни одного юриста. Ни одного юриста. Вот у Ахлубека еще когда-то были какие-то юристы, сейчас никого нету. Рабочая группа, из кого состоит, я не знаю. По финансовым вопросам рабочая группа требует, чтобы мы сходили, даже если куда-то пирожки покупаем, договор составили, принесли в банк, потом подавали. И никто из кандидатов не посмотрел, что нарушают их права. Понимаете, да? Вот такие моменты. Я закончу уже. Бүттү, мен колдойм. Она много жерде кээбир террористический моменттер бар экен, авторитарный моменттер. Мен аны письменно жазып чыштап кетейин. Мен силерди суранам. Бүгүн Украинада окуяларды көрүп атасыңар, накта кыргыздын улуму деген, уулумун деген, өзү ушул бийликке барып тазалайын дегендер укук талашын иштейли. А жок, азыр бизге элди дүрбөтүп туруп, экиге бөлүп, түштүк, түндүккө жарып, эртең калыштырабыз десеңер, анда башкача иштегиле. Азыр элдин үрөйү учуп турган кези, ЦИКтин муштуна мага кечөөнү бир 5-6 неме кат келди, мен ЦИКтин өкүлдөрүнө берем. Ай, булардын мушташканы токтотуп койсоңорчу, эми булар мушташса, эртең силер мушташасыңарбы деп. Элементарно, по делу Текебаев, по делу всех, которые находятся там в СИЗО. Вы уже почти бир ай болду, эки жума ашып калды, соттун чечимин алдыңар. Но никто не подумал, что есть понятие исполнительного производства. Подавайте быстрее в Первомайский суд. Первомайский суд. Берите исполнительный лист, требуйте исполнения через судебных департаментов. ЦИК напрямую. Ни одно решение этого Верховного суда не может решать самостоятельно. Без исполнительных листов и таких документов. Вот Ахлыбек айтат. Даже этот бывший ЦИК, который меня в 2011 году снял незаконно, не допустил выборов, даже и то он потребовал эти нормы. Так куда же вы, правозащитники, смотрите, вот Руат Почерден, бир барбатыр жолку сотун чечим даяр, ушундай бир табак нан тұрса апарып туруп ошого үстүнө жанагы кантын септирип алып чыкканга алыңар жок. Анан кийин эл мындай эл тигиндей дейсиңер. Элдин атынан айтканды кандидат, пока кандидат эмессиңер, талапкербиз. Биз талапкер ошол токтотолук. Анан мен айтам, популизм менен мамлекетте да популизмге толду, саясатчылар да популизмге толду. Давайте работать в рамках по закону.
соблюдать нормы закона. Елден үйрөнүп чурбайлык. Мына бүгүн эң бир нерсени белгилеп кетем. Ушунча отурган саясатчыдан бир саналуу эле киши төрт сап мамлекеттин гимнин сыйлайт экен. Ана катышы бар кандидат болсо же президентке кетип барат асам. Кечирип койгочу. Улуу канан менен да бир эки кишиден башкалар эмне гимнди билбейсиңерби? Саясатчыбыз мамлекетибиз үчүн, элибиз үчүн десеңер да төрт сап гимнди туруп ырдап койгонго жарабагандан кийин катып биз элдин тагдырын чечебиз деп айта аласыңарбы? Элди алып кетебиз десеңиз ар бирибиз өзүбүздөн баштайлык. Өзүбүздү критикалайлык, өзүбүздүн айтканыбызды кылайлык. Рахмат, рахмат сизге. Рахмат. Ишибиз илгери болсун. Кечирип койсоңор, катып айтып койсоңор. Терес толдун катышуучулары, бири бирибизди сыйласак, мына ушул жерде отургандарды сыйласак, мүмкүн болсо телефондоруңуздарды өчүрүп, бири бириңиздер менен сүйлөшүп отурсаңыздар. Кечирөсүз, кечирим сурайм, жолго чыга берейин, капа болбосоңор. Азыркы сөздү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 5-чи чакырылышынын депутаты, Жаңы Доор партиясынын лидери Улукбек Кочкоров көрөбүз. Даярдансын. Кыргыз жолу коому туруктуу элдик кеңештин төрага орун басары Кадыр Кошалиев. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Бүгүнкү биздин жыйындын темасы өтө актуалдуу таза шайлоо. Ушул таза шайлоого бүгүнкү биздин талапкерлерден ким макул дегенден баштасак жаш болмокту. Мына 50-дөн ашуун талапкер бар. Кимдер бүгүн катышып атат? Кимдер таза шайлоого кызыктар деп? Ушуну тизмесине биз так дааны айтып койсок жаш болмок. Ошондо биз менен ким жана бизге каршы ким, ошону биз аныктап алсак жаш болмокту. Эми биз мына азыр кол топтоодо эмнени көрүп атабыз? Административдик ресурс иштеп атат. Жөнөкөй мамлекеттик кызматкерлер кол коюуга коркот. Жөнөкөй жөн эле кол коюп коюуга мен жумушумдан кетип калбайын деп коюшпай атат. Жада калса базардагы адамдар менин жумуш ордумду тартып коет, местамды алып коет деп кол коюшпай атышат да. Дагы эмнени көрдүк? Тилекке каршы биз мына туура эмес саясат жүргүзүп келип, бүт тармактарды талкалаганыбыз аз келгенсип, билим берүүнү дагы өтө төмөн деңгээлге түшүрүппүз. Элибиз сабатсыз экен. Фамилиясына жаза албайт. Ошону билип туруп, бүгүнкүндө атайын административный ресурс ушундай талап койду деп ойлойм, ар ким өзү жазсын деп. Мына мен кечээ күнү 10 студенттин ичинен, анын ичинде айтпай эле коеюн, азыр ошол инстарга кишиге шек келип калбасын. 10 студенттин ичинен 7 фамилиясын жаза албайт. Экинчи курстагы студенттер. Анан биз ушуну билип туруп, элибизди баягы каалагандай баягы колдонобуз деген бул туура эмес. Ошондуктан бул нормандагы мына Гүлнара Жоробаевна сиздер карасаңыздар болмок. Себеби конституциянын нормасы кол коюусу эле деп турат. А эч кимат жазып бергиле, ташмат жазып бергиле ушул жарындары. Себеби бүгүндө биз мен ушул шайлоого барып, мен бир нерсени көрдүм. Тилекке каршы биздин билим канча биз сабаттуубуз деп айтпайлы. Тилекке каршы бул жакшы эмес көрүнүштөргө мен күбө болдум. Экинчиден мына борбордук шайлоо комиссиясынын жогорку соттун чечимин аткарбайбыз. Билгенибизди кылабыз дегени дагы биздин баарыбызда ишарат болуш керек. Таза шайлоо болбойт. Биз каалагандай өтөт, каалагандай ишибизди кылабыз деген нерсе. Ошондуктан азыр эң туура чакырыктар айтылып жатат биздин саясатчылардын арасынан. Биз ошону ушул шайлоону канткенде түз нукка салабыз. Же болбосо буга толугу менен ультиматум коюп катышпай коюшубуз керек. Бирок ошондой чечим кабыл алуу үчүн бизге бүгүн өтө маанилүү да ким биз менен бүгүн. Себеби биз мына жерде 40ыбыз же 45ибиз, балким 49ыбыз каршы болгонубуз менен бир 2-3 катышкан болсо ал шайлоо өтүп кетет. 1.5 мүнөтүңүз калды. Мындан башка дагы бир нерсеге көңүлүңүздөрдү буруп коеюн деп атам. Бизде кылмыш жаза кодексинде норма бар. Эгерде кайсы бир жара өзүнүн шайлоо укугунан ажыратылган болсо, ал боюнча иш козголуп, жоопкерчиликке тартылыш керек. Референдумда биз көргөдүкпү? 33,000 адам деп бир айтылды, 18,000 деп дагы бир айтылды. А Кайырбек Сарпашев парламенттен 3,5 миң адам добуш бере албай калды дейт. Мен эмнени айткым келип атам?
Баткенде жашаган адам Сокулуктан өзүнүн фамилиясын. Мен Сокулукта айланайын, эч качан болгон эмесмин деген адамдар чыкты. Же Бишкектен Ысык Ата жашаган Ысык Атадан чыкты. Мен Ысык Атада эч качан даже квартирага барган эмесмин деген адамдар чыкты да. Ким жооп берди? Макул, 3,5 миң эле деп коёк, 33 миң. 3,5 миң адамдын укугу бузулганга ким жооп берди? Эч ким жооп берген жок. Ошондуктан мен мына бардыгыбыз өтө жакшы демирге, урматтуу уюштуруучулар, бардыгыбыз ушуга биригибиз керек, өзүбүздүн талаптарыбызды так дана коюшубуз керек жана ушуну координациялаган жакшы бир штаб уюштуруу керек. Бир багытта багыттуу бир иштерди алып барышыбыз керек. Рахмат сизге. Рахмат, абдан жакшы сунуш айттыңыз. Атакан Кизамбаевич дагы биригүү сунушун айтты. Токтоев Мамыталиевна болсо таза шайлоо өткөрүү боюнча атайын кыймыл түзүлсүн деп айтты. Сиз болсо бир штаб түзүү сунушун айттыңыздар. Урматтуу сөз сүйлөөчүлөр, мына ушул багытта канткенде таза шайлоо өткөрүүгө жетише алабыз деген маселеге өздөрүңүздөрдүн сунуш пикирлериңизди айтсаңыздар. Азыркы сөз кыргыз жолу коомдук туруктуу элдик кеңешинин төрагасынын орун басары Кадыр Кошалиевге беребиз. Даярдансын белгилүү укук коргоочу Азиза Бапановна. Урматтуу мекендештер, туугандар, биринчиден ушул быйыл 2017 жылы Кыргызстан өзүнүн бир тарыхтагы тагдырындагы бир өтө жооптуу саясий иш чараны өнөктүктүн алдында турат. Анан ушул маселе боюнча улуу кичүү ушуга кайдыгер карабаган адамдардын бүгүн келип ушул маселенин үстүндө маектешип отурганыбыз бул жакшы жөрөлгө биринчи. Анан шайлоо деген бул эмне? Бул тандоо болуш керек эле. Бул акыл эстин программалардын кармашы болуш керек эле. Бирок акыркы жылдары бул бийлик менен байлыктын кармашы болуп келе жатат. Ошондуктан мен талапкерлерди үч топко бөлөт элем. Биринчиси бул азыркы бийликте тургандар өзүнүн бийлигин сактап калыш үчүн күрөшүп жатат. Экинчи топ өзүнүн чөнтөгүндөгү акчасына ишенип күрөшкө баратат. Үчүнчү топ бул тигил же бул идея менен баратат да. Ушундай үч топ. Эми урматтуу угандар, ошол экинчи биринчи топ жөнүндө азыр ошол жөнүндө болуп жатат да. Биз акыркы жылдары бардык нерсени сатып алса болот деп акчаны куртка айландырып, керек болсо кызмат орундарында кадимки эле картошка сатып алгандай ошого өтүп, баалуулуктардын баары, арендерлердин баарын талкалап алдык. Ошондуктан урматтуу туугандар, жана Аракан Кимсанбаевич айтып атпайбы, курултайды дагы биротоло ашмалтайын чыгарып алдык деп. Ал чындыгы бар, бирок жамааттык институт катары курултайдын идеясы өлгөн эмес, өлбөйт, жашайт. Анын атын өзгөртүп койсо болот. Мисалы үчүн элдик жыйын, улуу жыйын, улуттук конгресс жана башка аталыштар менен ошол элдик бийликтин символу катары, жамааттык институт катары курултай идеясын баары бир сактап калышыбыз керек. Себеби ошол биз дайым мисал кылып көрсөткөн батышта деле бүгүнкү күнгө чейин Европанын көптөгөн өлкөлөрүндө король институтун жашап келе жатат. Же болбосо япондор дарыалы император институтун кармап келе жатат. Ошо бийлик менен элдин ортосундагы биримдикти кармаган символ катары кармап келе жатат. А эмне үчүн эле биз курултай маселесин көтөрсөк кээде бул өткөн баалуулук, өткөн чактан башташат. Ошондуктан урматтуу угандар, курултай институту бул тарыхта бар. Бул башкы конституциянын 52-чи беренесинде да турат. Ошону биротоло элдик бийликтин үлгүсү катары конституциялык деңгээлинде элдик көзөмөл орган катары бекемдеп саясий статусу менен бизге киргизиш керек. Бул биринчи маселе. Экинчи, орногондон кийин биринчи чечими менен ошол элдик курултайдын номер биринчи чечими менен борбордук шайлоо комиссиясынын толук курамын бирөөнү эмес баарын элдик курултай түшүндүм бүтүп атам. Элдик курултайда шайланыш керек жана бийлик бутактарына эмес ошол элдик курултайга жооптуу болуш керек БШК. Ошондо таза шайлоо болот. Рахмат. Мен мүмкүн бир мүнөттү үнөмдөп калдым, башкага бериңиз. Рахмат. Рахмат. Кезектеги сөз белгилүү укук коргоочу Абдырасулова Азиза Бапановна сизге берилет. Даярдансын коомдук ишмер Акылбек Сариев. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү жолугушуунун катышуучулары. Мен эң биринчи уюштуруучуларга ыраазычылык билдиргим келет. Анан бул жерде көптөгөн президенттикке талапкерлер бар экен.
мен ошо президентке талапкер болуп катталгандар, президент болом деп аттанып бүгүн өзүңөрдү өз сурулуп чыккандардын баарына өзүмдүн атыман ыраазычылык билдиргим келет. Бүгүнкү шартта мен президент болом, мен өлкөгө жардамым тиет, мен ушундай кылып өлкөнү оңдойм деп айтып чыккандын өзү чоң мындай эрдик деп эсептейм да, баардыгыңыздарга мен ыраазычылык билдиргим келет. Тема боюнча таза шайлоо өткөрүү, ушул жерде отургандарыбыздын баарыбыз эле жок, таза эмес шайлоо өткөзөбүз деп эч ким айтпаса керек, баарыбыз айтабыз таза шайлоо өткөзүш керек деп. Анын эми көп принциптери бар. Эң негизги принцип мыйзамдуулук. Анан мен ошол мыйзамдуулуктун ичинен бир нерсеге токтолуп кетким келет, укук коргоочу катары. Мына 15 жылдан бери Кыргызстандагы жарандардын эркин жыйындарга болгон укуктарын коргоп келеаткан уюм катары, коргоп келеаткан укук коргоочу катары мен ушул багытка токтолгум келет да. Бизде абдан жакшы мыйзам бар, көбүрө билесиңер. Конституцияда абдан жакшы жобо жагдай бар, негиз бар, ошо эркин жыйындарды өткөзгөнгө. Бирок ошо конституцияны дагы тебелеп, мыйзамдардан дагы атта өтүп, эптеп мындай бир жол таап, жарандарды эркин жыйындарга чогултурбай, чыгартпай койгонго болгон аракеттерди көрүп атабыз. Мына жакында эле 1-май райондук соту өзүнүн чечими менен Бишкектин кээ бир жерлерине, атап айтканда ошо таза шайлоону өткөрүүгө түздөн түз милдеттүү болгон органдардын имараттарынын жанына ошо 20-октябрга чейин митингдерди, пикеттерди өткөзүүгө тыюу салып койду. Бул деген бүгүнкү күндөгү таза шайлоо өткөзөбүз деген үмүттү чындап эле балта менен чапкылап койгонго кете деп айтсак болот. Себеби ар бир талапкер, ар бир талапкердин агитаторлору, силер элдер менен жолугасыңар, силер элдер менен баарлашасыңар. Нааразычылык болсо, балким ошол борбордук шайлоо комитетинин алдына, балким парламенттин алдына, же соттордун алдына, имараттардын алдына нааразычылык менен чыгышыңар мүмкүн, пикириңерди айтышыңар мүмкүн. Ошонун өзү бул мыйзамсыз деп, ошонун өзү талапкерлерди талапкерликтен четтетип, же болбосо камакка алуу, баягы кулдуктоого алып келиш толук мүмкүн. Ошондуктан мен эми бул жерде чектелип атат убактым, атайын өзүмдүн пикиримди билдиргени келдим эле. Бул өтө чоң коркунуч. Ошондуктан мен ушул жерде катышуучуларга, талапкерлерге, саясий партиялардын өкүлдөрүнө өзүмүн уюмдун атынан мындай чакырык жасаймын. Биздин уюмда мүмкүнчүлүк бар, мыйзамдар кандай экенин окутуп, ошол эле прокуратура кызматкерлерин, сотторду, же болбосо милиция кызматкерлерин чакырып чогуу мындай иш чара уюштурууга. Бул биринчи. Экинчиси, талапкерлердин, сторонниктердин, баягы саясий партиялардын мүчөлөрүнө өзгөчө семинарларды өткөзүп, мыйзамдын талаптарын кенен түшүндүрүп берүүгө биздин уюмда ошондой мүмкүнчүлүк бар. Эгерде ошондой мүмкүнчүлүк силерге керек болсо, ошондой бир чоң жыйын өткөзөлүп, чогуу бийлик өкүлдөрү менен чогуу сүйлөшөлүп, эмне себептен 1-май райондук сотунун чечими боюнча, башка жагдайлар боюнча, же болбосо бизге ушундай бир түшүндүрүү иштери, мыйзамдын жол жоболору керек дей турган болсоңор, биздин уюмду билесиңер. Бул жерде уюштуруучулар аркылуу дагы бизди тапсаңар болот. Биз ошол силерге колдон келген уюмубуз тараптан жардам берип, ушундай окутуу семинарларды өткөзүүгө даярбыз. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Кезектеги сөз Акылбек Салиев ишетип кетиптир. Кезектеги сөз белгилүү саясатчы Кубатбек Байболов сизге берилет. Анда даярданыңыз анда. Даярдансын белгилүү саясатчы Кактабаев Эмилбек. Урматтуу жыйындын катышуучулары, биринчи кезекте жакшы жыйын уюштуруптурсуңар, анан 3 мүнөттөн кийин эле сөздү бөлө баштаганыңар эми 3 мүнөт дегени айтылат. Кайсы ой айтылат? Айтылбайт. 5 мүнөттө берип атабыз. 5 мүнөттөн кийин гана токтотуп атабыз. 5 мүнөт, рахмат. Урматтуу жолдоштор, мына мен билгенден 30 жылга чукулдуу айтып келе жатасыз. Причем бул айтылган сөздөр эч кандай жыйынтык, эч кандай натыйжасы болбосун барыбыз билип турабыз. Бирок ошого карабай куландырылат.
5 yıl aldanından kaldı, 10 yıl aldanından kaldı, 15 yıl aldanından kaldı, 25 yıl öpkünden giyindir, tavsiye yaktan buraya okumluğunda ne de açıklarım. El kırmızılar, yaramışlar dedi, açıklar bu. Buna biz birbirimizle davı, buna burada çindirtti, aydıp, atıp çindirtti, ayda başlarında birbirimizle tabiat özgürlük oldu. Ağaçayım, ağaçayım, buna azıltardır, çoğun altından altında duralım. Bu sebebi bildiğinden 13 yıldan beri de maksat böyle tamam. Cattıda yıkılırtan, yıkılırtan, yıkılırtan. Aynen aynen de, onda yeri cemizin bundan arı sayılı ölçülü bu bol boyu. Bir o, haber olmaz yok. Buna hazır da olsun, hazır da olsun. Biz, başka cattan tüzülgün gün tertibinin topu oldu. Yani gün tertibi başka çoğu olsun. Aynen aynen de, buna o, tabiat indisi ölken paydı o. Kıskantı vaytanda neyin doyunca bizim tragediye olsun. Bütün dünyada efektifli, progresifli de hesaplarken cevabı şaylı o evlilesi başlarında Kırgızlık tarihinin kalkanan olduğunu başlar başlar bu oldu. Buna cevabı şaylı başlarında mandat alanında yeniden ne oldu? Bantı, ne iş bu başladı? Motorlordu, dinayetçiler doğuştu, nasıl? Barıttırıp kriminallarda çöpüye başladı. Ana dağışı boyuşu olup oturup bana şu günde geldi. Kırgız tarihi özgün tarihinden kanday çöpte ayırdı keçin kavramı. Özgün çatkan namaylarında adliyettir keçin kavramı. Aferin. Bir ayetin içindeki çeşim olsa hep anlatılmalısın. Hem Kur'an'ın kulak başında degen oy payda olur. Ama bir konuşayın anında rayon boşluğunda anda akıl kattı, anferin çok olmak mı? Demek bu şu tarihi Kırgız'ın ölgü fenomeni niz kalıp durup biz Cavuk Şahil oradan başlatmayınca Cavuk Şahil oradan başlatmayınca işimize olmayalım. Hadi daha bir güç oldu, daha bir güç oldu. Buna Kurultay degen ölçü cahşeyiz. Ben ayıp gelip son içerikliğin savranıyla başka çağırdı. Ne olsa yok biz Kurultay degen de zatas güldeyip durduk. Boğdu. Başka bağıtın başka koyup durduk. Yok bu fenomen güne cündüğü yeni bir ülkede gözün önce aktarımı görenler bozuldu. Buna başlıklar bir Nijer'den yaman kurban bozuklarla Lenin çöpük özünün tırmanında Lenin, Floyd Lenin de koyarlar. Buna o memleketin bütkür başlarının institutlar özgürtüktürüp can institutlarının küçük gerektiğinin bozum tekmedi mi? Biz bolsa Oşol Öle institutlarda faydalanıp hazırlıklı bolon tekenlerinin 80-90 faizi Uşul dedi sistemada ilk köpü doğduk, daha uşullar siyaklı doğrun sürüm dedi, manayla gelecek bu. Alem uşul olduğun arasında, eğer de ben öldüm, uşullar cettirmeye karşı kutlar özgürtüktür, Kırgızistan'daki birliktin, tabiatın diğerli özgürt, buna o işte vatan, institutlardan diğerli gün özgürtük, demokratiye alıştırıp, cerrüklü özgürtü başarılı birliktin bağını özgürtük. Partiyalı sisteme deken parlamentik başkanlığın cev olmasa iyileşen bir cev olmasa ana kanaklarına başka formasını ödüyoruz diyen kandidatlar toplu oldu. Buna da kanaklık veredir prezidentlik başkanlığı ayrılığı görüyor. Ama ben ödüyorum yayınan ayın biz bu kodkoma toy olduğuyoruz buraya. Ayın için artık parlamentik başkanlığı bu sefer deyip oldu. Sevim, kere, teoriyasını göre açık kararın yoktu bu. Ben sıkıştıklarını yazmaktanım. Altyazı yazıp durmuyor. Parlamentlik başkanı o, partiyalı sistemine şahit o. Partiyalı sisteme benim. Şahit o sistemesi benim şahitleş gelmeyince silen, seveyini başkanından da cüz esen korkunuşlu drakonda paylanmasın. Buna gelmiş ya. Eğer de özlerinin bilimi yetmese biz ailenin şurada gidiyor, okuyurdan dönüp o kulaksalma koşmadı 10. yılda oturmanın. Bana başkan bir gün neden ayıpladın? Hey, 5 yılda yetmeyin. Memleketin krizinde uçak olmasın. Bana o sev dayında vatan prezident denen institut bağlı için öldü. Tekrar kaydan, bakın.
Азыркы шартта мыйзамдуу жол жок.
Бул жерде ошо талапкердин буга чейинки көз карашы же маанилүү эмес, мына биздин батөйгөн угушту айтылды. Мындан аркы карай мамлекеттик түзүлүшкө, мыйзамдуулукка карата позициясы башкарылды. Ал эми шайлоо түзүлүү боюнча мен баягы үмүтсүз шайтан деген бар, үмүт бар. Азыркы шайлоо түзүмүнүн чегинде добуш берүүнүн жыйынтыгы менен жеңишке жетишүүгө болот. Бул үмүттө эмне бекемдеп атат? Жергиликтүү кеңештерге шайлоонун жыйынтыктары. Бардык жерде СДПК жеңишке жеткен жок. Мына эле Сколь областы боюнча эле Балыкчы, Чолпон Ата, Каракол шаарларында СДПК бийликтин партиясы эч кандай добуш ала алган жок. Мына бул чоң белги, чоң көрсөткүч. Биз ушул мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланууда мына техникалык айтып атышат бир топ нерселерди ошол эле аппараттын ичинен тиги сиясий чыгып алып аппарат өзү жанагы шайлап коет экен дегенди айтып атышат. Анан кийин мына карусель мүмкүнчүлүгүн айтып атышат. Мына ушулардын болтурбай коюу механизмдерин талкуулаш керек. И жана бул жерде Токтоев да айтты, Азиза Абдрасулна да айтып атат, эгерде биз укуктук негизде жалпы элдик көзөмөл көтөрө алсак, анан элге жанагы мамлекетти жоготуу коркунучун жеткире алсак, менин оюмча дагы да болсо акыркы ушу үмүттү колдоонун аракетин кылышыбыз керек. Рахмат, көңүлүңүз. Рахмат чоң. Кезектеги сөз Жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Нарматова Надира Азимовага берилет. Даярдансын белгилүү саясатчы Салиев Акылбек Салиевич. Арбаңыздар, урматтуу бүгүнкү таза шайлоо боюнча каралып аткан маселенин катышуучулары, өзгөчө президенттикке талапкерин койгон талапкерлер, биздин бүгүнкү коюлган маселебиз демек өзгөчө реалдуу жашоодогу зарым болуп турган муктаждык катары эсептелин келет. Анткени биз карапайым элдин арасында жүрөбүз, карапайым эл менен сүйлөшүп атабыз, жер жериндеги болуп аткан окуяларды көзүбүз менен көрүп атабыз. Ошондуктан ушул элден ашуу талапкерлигин койгон биздин жарандарыбызга бир чети өздөрүнүн жарандык укугунан пайдаланып конституциялык негизде койгондугуна мен рахмат айткым келет. Дагы экинчи четинде адам катары, силердин катардагы замандашыңар катары, коомдук саясий ишмер катары боорум ачып кетип атат да, боорум ачып да. Булардын бир экиден жүрөгү барбы? Ушундай бир опурталдуу эл кыйналып турган мезгилде президент болуп мамлекеттин жоопкерчилигини мойнума алам деп туруп койгондугуңардын өзү бир чындыгында тарыхта элдик катары сакталып калат го. Бирок жараткан Алла кимдин пешенесине жазып койду, кимгедин ырыскысын ушул элдин жүгүн көтөргөнгө буйруп атат, аны бир жараткан Алла өзү билет. Өкүнүчтүүсү чуу дегенде эле мыйзамдуулуктун бузулуп жаткандыгы өтө жакшы көрүнүштү алып келбейт да. Мына Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы баш болуп ошол 12 кишини бир муштумга бириктирип ошолорго өзүнүн жекече позициясы менен өзүнүн чечкиндүүлүгүн көрсөтө албай жаткандыгы өтө өкүнүчтүү. Биздин кечээки эле кесиптешибиз Текебаев менен Садыр Жапаровдун өзгөчө маани берип күн тартибине киргизип киргизбей түрдүүчө оюндарды жасагандыгы бул мыйзамдуулуктун бузулгандыгынын таптаана кара камга менен жазылган тарыхтагы бир окуя катары биздин мамлекеттин тагдырынын колуна карматып койгон Борбордук шайлоо комиссиясынын мыйзам ченемдүү акырына чейин таза шайлоодо өткөрүүгө шектелүүнү жараткан чоң факты катары калды. Себеби бардык талапкерлерге мыйзамда так көрсөтүлгөн бирдей шарт, бирдей мүмкүнчүлүк түзүп берүүгө Борбордук шайлоо комиссиясы укуктуу. Тилекке каршы ошол Садыр Жапаров менен Текебаевка дагы алардын эч кандай күн тартибине сунуш кылдырып, аларды сотторго кайрылуу жасатышкан эч зарылчылыгы жок болчу. Тек гана укук коргоо органдарына алардын тил комиссиясына катышууга мүмкүнчүлүк түзүп берүү боюнча гана кайрылуу менен кайрылып койсо болмок. Ошондо Борбордук шайлоо комиссиясы мыйзам чегин иш алып баргандыгы негиз болот эле. Тилекке каршы себеби бул жерден менин айтайын деген нерсем
таза шайлоону өткөрүш үчүн биринчи мамлекеттик башкаруу системасын башкаруу өзгөртүп ал эми кийинки маселе бүгүнкү күндөгү эң зарылчылык ошол бюджеттик бюджеттен айлык алган мамлекеттик ишканалардын жетекчилерин бүт бардык тармактагы айлык алып аткан кызматкерлердин баш көтөргөн жер жериндеги аксакалдарыбыздан баштап молдолору да калбай башкасы да калбай бүт бардыгы бир багыттагы баш ийүү системасында куруп аткандыгы бул опурталдуу көрүнүш себеби коркутуу үркүтүүлөр болуп атат керек болсо жер жериндеги аксакалдар менен жекече сүйлөшүп туруп анын бала чакасы күйөө баласы келин кесеги эч кимисини калтырбай тизмелеп туруп колдоруна карматып сен ушулардын тагдырын ойлой турган болсоң элдин арасында бизди колдой турган саясатты жүргүзөсүң деген бул өтө жаман нерсе анан канча талапкер болсоңор дагы жанагы атасыз калган жетим дейсиңер кыскача айтканда убактыңар тар экен себеби ата деген бардыкка тегиз нурун чачып бардык балага бирдей мамиле жасаш керек силер канчалык аракет кылбагыла жыйынтыгы ушундай тартипте кете турган болсо шайлоочулардын тизмеси дагы туура түзүлбөйт адамдардын силерге жооп бере тургандардын баардыгынын тизмеси башка жактарга ыргытылат добуш бергенде барып таппай каласыңар керек болсо түнү менен жүктөп кеткен фактыларды биз билебиз бир айылдан 400-500 адамды 20 адамды бусикке салып туруп жүктөтүп барып башка жактан добуш бердиришип добуш берем деген адамдардын үйүнөн таппай калган фактыларды биз 2015-жылы көргөнбүз ошондуктан бүгүнкү күндө дагы ошол маселе өтө катуу кетип атат жер жерлеринде мен сиздерден айтат элем таза канчалык сайрабайлык канчалык ар кандай сын сунуштарды айтпайлык бир күндөгү бир саатта шайлоо комиссиясын шайлоо участкасындагы тизме гана чечип коет тизме гана чечип коет эгерде добуш бере турган адамдарыңар таппай калсаңар ким добуш берет силерге ошон үчүн урмат азыр кое туруңуз мен атайын оштон келдим силердин чакырууңар боюнча элдин арасындагы окуяларды билген үчүн анан эми канча жолу мына равшан иним чакырса да келбей жүрдүм эле али жүрөгүңдө кайнап турса чыдабай кетсин акыры келгенге мажбур болдум ошон үчүн мага сиздерден суранам бир 2 минут уруксат берип койгула бул силердин эле пайдаңар мага эч кандай баардыгыңар бирдейсиңер кимиңер президент болсоңор дагы эл үчүн ак кызмат кылып берсеңер ошол бизге жетиштүү мамлекеттин жүгүнү калыстык менен тарта турган болсоңорчу анан экинчиден кечирип коюңуздар азыр бүгүнкү күндө 2015-жылы ыргытылып кеткен шайлоочулардын тизмесини кайра киргизе албай атат паспорт столдордо биометриканын тизмесине себеби базада аны кабыл албай атат жергиликтүү шайлоолорду өткөргөндө алар анча мынчасын бириктиришкен өздөрүнө участка керек болуш үчүн жогорку кеңештин шайлоосунда тизмедеги шайлоочунун баарын таратып иришкен 3000 жетпей калды деген сөз бекер сөз миллиондогон адамдар биометрикадан өтпөй отурат бүгүнкү күндө алар түздөн түз мамлекет тарабынан жекече жарандарыбыздын конституциялык укугуну чектегендик тебелегендик болуп эсептелет алар түздөн түз биометриканын шылтоосу менен шайлоого катышпай калышат добуш бере албай калат карапайым элдердин бирөөсү дагы барып анча мынча бир түшүнүгү барлар барып өзүнүн тизмесин тактап коюшу мүмкүн тизмеге барып элдин баардыгы тизмеге такташпайт ошондуктан бир үй бүлөдө 10 мүчө болсо 10 мүчө 10 партия менен келишим түзүп атат бир үй бүлөдө 10 адам 10 партияга добуш берип атат 10 партиянын тыйынын алып атат 10 партия менен келечектеги бир убадасын алып атат эгерде бир үй бүлөдөгү адамдын көз карашы 10 түрдүү болуп пикирлердин кагылышуусу жаралып аткан болсо биз кайдагы таза шайлоодо айтышыбыз керек биздин 50 ашык талапкер ойдогудай добуш алып таза шайлоодун жыйынтыгын колуна алат деп себеби 2015-жылы мен өзүм башым менен өткөн бүтүн кыргызстан эмгек партиясы менен шайлоого барып саат 3:00 кийин биздин добушубузду көрсөтпөй койгон биометрикадан 1-май райондук сотунан чычкандай 2 юрист кыз менен далилдеп сотко далилдеп бергенбиз биздики тактаганбыз 5 участкадан 3 участканын ичинен 187 голосту мен таап бергенмин Туйкуналы районуна далилдеп актыны түзүп көндөн кийин участка неме өзүнүн кызматкерин качырып берген
жогорку сотко басым көрсөтүп туруп бийлик тарабынан жокко чыгарып койгон. Ошон үчүн бүтүн Кыргызстан эмгек партиясы сыртта калып калды. Добуш албагандар отурат. Кудай бар экен, кудай өзү ар кимдин өзүнө жараша басып берет экен. Себеби бирөөдөн ырыскысын зорлукта, бирөө эч убакта тартып алганда баары бир Алла Таала өзүнүн ордуна коет. Ошондуктан урматтуу талапкерлер, мен сиздерди адегенде канча сөздү айтсаңар дагы шайлоочулардын тизмесине көңүл бургула. Жер жерлердеги элдин арасына түшүндүргүлө. Силер коркпогун. Себеби бир калыс башчы, калыс элдин жүгүн көтөрө турган президент келе турган болсо, силердин эч кимиңер да эч ким эч нерсе кылбайт дегендей түшүнүктү элдин арасында түшүндүрүшүбүз керек. Мына бири бирибизге эле айта берген менен азыр ким угат? Биздин сөзүбүздү ким жеткирет? Массалык маалымат каражатынан кичине кичине бир сайттарга коюшуңар мүмкүн. А негизинен түпкү магызыны элге жетпейт, карапайым эл түшүнүш керек да бардыгын. Ошондуктан убактың аркысы экен, мен сиздерден дагы бир жолу кечирим сурайман. Шайлоочулардын тизмесине көңүл бургула. Шайлоочулардын тизмесине көңүл бурмай сайын анан мен кыйымын дей бергенде болбойт. Ар бирибиз бир муштумга биригип туруп эл үчүн кызмат кылганга аракет кылыңыздар. Рахмат. Рахмат. Урматтуу тегерес тобунун катышуучулары, эгерде мүмкүн болсо өз сөзүңүздөрдү Канткенде таза шайлоого өттүрөбүз, Канткенде ар бир талапкерге бирдей шарт түзүп беребиз, Канткенде административдик ресурстарды колдондурбай коюуга болот деген маселелерге өз сунуш пикирлериңизди айтсаңыздар. Анткени себеби тегерес тобу өтөт, тегерес тобдон кийин дагы күн болот. Ушу сөз эле бойдон калып калбасын да. Кезектеги сөз коомдук ишмер Сариев Акылбек Сариевичке берилет. Даярдансын Жээнбеков Равшан Жээнбекович. Андан кийин бул жерде сөз сурагандар абдан көп, мындан кийин сизге беребиз. Турсунбек мырза, рахмат. Сөз сурагандар абдан көп, сизге берилет сөз. Рахмат. Баштай бериңиз. Саламатсыздар. Кандай кошулуп атабыз? Кошулуп атабыз. Саламатсыздар. Эми убакыттын тарлыгына байланыштуу мен кыска кыска сүйлөйм. Тиги маңызы менен тынчтансаңыздар. Коомдук ишмер катары мен сүйлөп көнгөн эмесмин, ошон үчүн мен тагы да кайтып сүйлөйүн деп чечтим. Башталышын Азахан Кимсамат айткандай, шайлоону бузуу, шайлоо таза шайлоо жөнүндө баштап кетсе мен атым айтып кылгандан кийин. Маселе мындай да, мен таза шайлоо деп чынын айтканда мыйзамдын ченемдери тагатарганды түшүнөм да. Анткени шайлоо деген билесиздер, 3 миллиондон ашык жаран катышат, анын үстүнөн тазалап өткөрөбүз дегенден алысыраак болушубуз керек. Бул болбогон иш. Мен мисал катары айтып кетейин, ошол эле Азахан Кимсамат айткандай, өзүнүн командасы мисалы да азыр кол чогулуп жатат. Кол чогултканда эми ошонун арасынан сөзсүз түрдө бир миңге болбосо дагы бир 100 добуш кол тамга туура эмес чыгат да. Бул мындайча айтканда кылмыш ишине барабар мыйзамда ушундай жазылган. Эгер подделка подпись айдап коет, анын баары подлогко кирет. Чын эле кимдир бирөөбүз таза иш алып барабыз же таза мыйзам сактайбыз десек, чынын айтканда ошол талапкер өзүнүн командасын сотко береби же бербейби же жоопко тартабы тартпайбы, анткени өзүнүн командасына ишенген кишилер ошону жасап келет. Бул мыйзамдын чегин айтып атам. Айла жоктон өзүңдүн командаң болгондон кийин жашырып коюшка туура келет. Ошол себептен эми баарыбыз таза шайлоо өткөрөбүз деп айткан менен мен кечэ тегерес болдум, катыштым, анда сүйлөгөн эмесмин. Бирок ошол жерде мынакей талапкерлер Бакыт Керимбеков айтты, Текебаевдин маселеси көтөрүлдү. Мен ушул боюнча оюмду айтып койсом деген, мына материалдар менен карап көрдүм. Анда ага чейин айымдагы айтты, мен берген арызды Борбор шайлоо комиссиясы мисалы башка группага түшүп калыпты деп. Эми баарынан кызыгы мен деле карап атам, сайтта тынакай турат. Тынчырап отурсаңыздар, эми артка да. Быйыл жакшыраак жакшылыкай сайттын эмесине жанагы арыз салуучулардын реестри дегенди койгон экен, группага көңүл сиңир керек. Ал жерде так жазылып турат, ким арызданган, кайсы маселе боюнча. Эми анан эми ШКнын мүчөлөрү ошону билбесе да билбейм, анда кимге жооп бериш керек, бул жөн эле курсултоо деп эсептейм.
Эми маңызды боюнча айтсам, мисалы Керимбеков кайрылыптыр жанагы кошумча участоктарды туура эмес түзгөндөп БШК кайрылса алар таптакыр карабай коюптур дагы сотко барыптыр. Анан азыркы талапкерлерге айтарым, бул жерден жаман прецедент түзүлүп атат. Эл аралык райондук соттун чечими бар экен. Ал жерде баарынан кызыгы мындай жалпак тил менен айтканда, эгер борбор шайлоо комиссиясы кандайдыр чечим чыгарса, эч кимиңиздер ошол чечимди туура эмес чыгардың деп кайра өзүнө кайрылганга болбойт деп жазып коюптур. Сотко да бар деп жазганда, мындайча айтканда бүгүнкү күндө баардык ченемдер же болбосо жоболор чечимдердин баары сот аркылуу чечет деген персонал кирип атыптыр. Бул жаман, өтө жаман көрүнүш. Анткени баарыңыздар билесиздер, борбор шайлоо комиссиясынын чечими эки күн же үч күндөн кийин кичиким бирөө кайрылбай калса, ал арыз берүү мөөнөтү өтүп кетет дагы эч бир сот карабайт. Бул дегендик бүгүнкү күндө кандай гана чечим борбор шайлоо комиссиясы албасын, эгер убакыт өтүп кеткен болсо, бул мыйзамдуу болуп калат деген сөздү. Бул өтө коркунучтуу нерсе. Ошол себептен мен окусам ал жерде мындай деп турат, жанагы борбор шайлоо комиссиясынын өзүнүн чечимин жокко чыгаруу деген жобо бар шайлоо комиссиясынын мыйзамдар жөнүндө. Өзүнүн эгер кандайдыр чечими мыйзамсыз болуп калса, өзүн өзү жокко чыгарат деген чечим бар да, бул сот ошону мындайча айтканда коллизия катары кабыл алып коет. Бул эч кандай коллизия эмес. Эртең мынакей жогорку соттун чечими болот, кароо сунундай болот дейт, жогорку сот аны бекитсе эле болду анда. Мындан кийин бул эмнеге алып келиши мүмкүн? Мына баарыңыздар билесиздер, эгер көйгөйлүү маселесин айтайын, шайлоонун бул талапкердин мисалы каттоосун жокко чыгаруу. Бул эң негизги чечим. Бүгүнкү күндө акыркы мынакей июндо киргизилген мыйзамдар менен мындай деп көрсөтүлгөн, ал жерде талапкердин каттоосун борбордук шайлоо комиссиясынан башка эч ким жокко чыгара албайт. Сот мурун жокко чыгарып, бүгүнкү күндө алынып таштады. Бул дегендик бүгүнкү күндө кимдир кандайдыр бир талапкер катталган болсо, эртеңки күндө борбордук шайлоо комиссиясы өзүнүн чечимин жокко чыгара албайт деген сөз. Кандай иштер жүйө топпагыла, кандай арызданбагыла, кимге барсаңар дагы ал киши катталгандан кийин эч качан каттоодон алынбайт. Мына ошонун жыйынтыгын эмнеге түшүнгүлөп, себеби катталганда талапкер кандайдыр бир мыйзамда каралган мыйзамсыз негиздер менен катталып калышы мүмкүн. Бирок ал убагында билинбей, ошондо кийинчерээк же соттолгондук болобу же жарандык болобу же башка себептер менен билинип калса дагы, бүгүнкү күндө аны жокко чыгаруучу орган жок мындайча айтканда. Баарыңыздар түшүндүңүздөр го деп э? Сот да чечпейт. А эгер жанагы азыркы бүгүнкү күндө эмнеде соттун чечимдери бул укуктук акт болуп эсептелип калат. Источник права деп коет аны дагы. Эгер ал жолго кетип калса, анда эртеңки күндө бир жолу катталган талапкер шайлоонун аягына чейин эч кандай каттоодон алына албайт. Бир мүнөт бүттү, бул точка чекит коюлат деген сөз. Бул ушундан сак болушуңар керек. Бул биринчи маселе. Эми экинчи маселе ошол баарынан кызыгы, мен ошол эми соттун чечимин айтып атам да, мен мындай ойлоп тапкан жокмун. Соттун ою боюнча эгер жаран кандайдыр бир арыз менен кайрылса БШКга өзүнүн чечимин жокко чыгаруу боюнча борбордук шайлоо комиссиясы аны карабай койгонго укугу бар деп коюптур. Ошол себептен бүгүнкү күндө сиздердин көп арыздарыңыздар каралбай аткан себеби ошол. Эртеңки күнү жоопко тартыла албайсыңар деген сөз да. Муну да караш керек. Анткени чынын айтканда мыйзам боюнча кандай гана арыз болбосун, мага демекте менин чекем жарылып кетти деп кайрылса дагы, негизи борбор шайлоо комиссиясы караш керек милдеттүү түрдө. Башка маселе кандай чечим чыгарат? Ошого мисал катары, мисалы Текебаевдин маселесин айтат элем. Чынын айтканда биринчи чечими мыйзамдын чегинде чыгарды эле, жанагындай мыйзамсыз БШК деп чечимин аткарып атып жокко чыгарып жогорку соттагы жокко чыгарбадыбы? Мен буну эмне себептен көрүп атам? Менимче баарыңыздар билесиздер, билбейсиздер билбейм, мына азыркы шайлоону мурун буга чейин мисалы шайлоо маселелерин биринчи май райондук сотто карасак, бүгүнкү күндө борбордук шайлоо комиссиясынын боюнча же болбосо шайлоо боюнча чыр маселелерди эл аралык сот, орусча айтканда международный сот карап калган. Аларда бүгүнкү күнгө чейин опыт жок болчу. Ошон үчүн биринчи жанагы Текебаевдин маселеси менен кайрылганда, менимче баягы мыйзам чегинде чечип коюшту. Андан кийин экинчи кийинки чечимдер жок. Эми бүгүнкү күндө мындан ары
Менинче бул кенечеке да отказ берген. Мына Эрмектин чечими боюнча алар жакшынакай бир жактан мындай жатканда указание болсо керек. Мен айтып коеюн, күнгөтөмөт, анткени бул керектүү маселе деп эсептейм. Ошон үчүн эми установка келгенден кийин бүгүнкү күндө эч кандай чечимди эладагы соттон тышка кыйын болуп калат окшойт. Эч кандай мындай мыйзам чегинде деп калбай эле булар сотко чыгарып же болсо канааттандырып айтат. Эмне айткан? Анан эми кыска айтып кетейин, Чекебаев маселе боюнча мен буга чейинде көп карап отурдум, шыр маселесин карап отурдум. Мен мага мындайча айтканда таң калтырганы юридикалык илимдин докторлору, кылмыш жаза боюнча специалисттер жанагы түшүнүктүү чечип атканына мен таң калдым да. Мен юрист эмесмин, бирок мен дагы мындай кандидат эмесмин. Жанагы орусча айтканда көп эле подозреваемый обвиняемыйн тегерегинде сөз болуп атты да. Кубатбек Алыбеков мынакей сиз анан түшүндүрүп бере койсоңуз эгер. Менимче мындай алар өзүнчө тачыжы мыйзамды кошуп атышат. Мыйзам боюнча жанагы өткөндө Асан Айыш болоюн отурумда айтып атат, эми жанагы пачыжы мыйларды добуш бергенге укугу жок деп айтат. Анткени мыйзамга жазылбай калыптыр дейт. Аерде подозреваемый менен обвиняемый деп эле жазып коюптур, эми пачыжы мый жок деп атат. Эми мындай да юридикалык илимде обвиняемый деген бул пачыжы мыйга да тиешелүү. Пачыжы мый это считается обвиняемое лицо, которое дело рассматривает судья. Актаган киши дагы же болбосо соттогон киши дагы бул обвиняемый болуп эсептелет. Актаган киши дагы обвиняемый болуп эсептелет, туурабы? Бул үч категория тең обвиняемый болуп эсептелет. Ар бирин жазып кереги жок, подсудимый анан оправданный анан осужденный деп. Бул жерде эки эле түшүнүк болот. Бир түшүнүк бул шектүү, экинчи түшүнүк бул күнөөлүү болду. Ал жерде соттолуп жаткан же болбосо акталган деген түшүнүк болбойт илимде. Ошон үчүн бул жерден жөнүндө болбогон жерден талаш чыгарышты. Эми бул жерден сот кандай чечкен кечээ карасам жакшы эмес экен, бирок ошону дагы эске алыш керек да. Ошон үчүн эми келечекте алдыркыда мен кеңеш айтаарым, жанагы мындай практический эме айтып атасыңар, менимче бүгүнкү күндө катышчу саясатчылар 2300 ашык участок бар. Бөлүштүрүп баарыңардын күчүңөр жетпейт, ар бирине байкоочу койгонго. Мындай бөлүп бөлүп ар ким өзүнүн аймагы боюнча бөлүп бөлүп 2300 участокто мындай кат баарын тең акыбат кылсаңар анда кичине үмүт болот. Анткени көбүнчө менимче жанагы алар техникалык асыстар бергенден кийин жээктеги тоонун түбүндөгү участоктордун баары кабылбай калат. Ошол жактан келет кошумча добуштар. Шаарда, райондо жазаш кыйын, жаза албайт. Бүгүнкү күндө мүмкүн эмес. Рахмат. Рахмат чоң. Урматтуу тегерек столунун катышуучулары, дагы бир жолу эскертсек, сөзүңүздөрдө канткенде таза шайлоо өткөрүүгө болот деген маселеге көбүрөөк басым жасасаңыздар. Анткенин себеби бүгүнкү жыйындын соңунда ушул жыйындын бир чечими болуш керек, ушул жыйындын бир меморандуму болот. Ошого сунуш катары киргизилет сиздердин берген сунуштарыңызга. Азыркы сөз бешинчи Жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Жээнбеков Рашан Бабурбековичке беребиз. Даярдансын белгилүү укук коргоочу мурдагы комуз менен Турсунбек акын. Урматтуу тегерек столунун катышуучулары, мен кыска бир оюмду айткым келет. Менин көз карашымча Адахан Мадумаровдун айтып атканы туура, шайлоонун келечекте легитимсиз болуп калуу мүмкүнчүлүктөрү аябаганда жогору. Эгерде туура көрсөңөр, мен бир 5-6 фактага айрылгым келет да. Акыркы бир жыл, бир жарым жылдын ичинде аябаганда бийлик тарабынан биринчи, бир аз бийигирээк сүйлөсөңүз улай болот. Биринчи, бийлик тарабынан массалык маалымат каражаттарына журналисттерге аябаганда басым болду. Анткени бийлик бир жыл, бир жарым жыл мурда эле аябаганда көп пландарды түзүп, кимде ким ошол өзүнчө көз караш боло турган болсо массалык маалымат каражаттарында журналисттерде шайлоого чейин алардын оозун басалы деген планы болгонун бул далил болуп эсептелет. Экинчи, тынч митингдерге бардык жерде соттун чечими менен тыюу салды. Тынч митинг өтпөгөн мамлекетте таза шайлоо кантип болот? Бул мүмкүн эмес. Үчүнчү, мамлекетте таза шайлоого таасир бере турган
таза шайлоо өткөрүүгө жардам бере турган бул негизги институттардын бири демократиялык бул граждандык коом болуп эсептелет. Бүгүнкү күндө мамлекет, бийлик, президент өзү баш болуп, массалык маалымат каражаттарын пайдаланып, граждандык коомдун бардыгын провокацияга түртүп, аларды жамандап, коомдун алдында аябагандай жаман көргөзгөнгө аракет кылып атышат. Төртүнчү, оппозициялык маанайдагы саясатчылардын бардыгын массалык маалымат каражаттары аркылуу жамандоо жүрүп атат. Жана кээ бирлерин саясий аренадан алып таштап, азыр мына кээ бирлерин түрмөгө отургузду. Бешинчи, борбордук шайлоо комиссиясынын акыркы кыймылын бардыгыңар көрүп турасыңар. Эмне деген чечимдерди кылып атат, кимдин сөзүн сүйлөп атат, кимдин командасын аткарып атат, менин оюмча бардыгыңар жакшы билесиңер. Алтынчы, азыркы күндөгү бардык мамлекеттик кызматчылар, интеллигенция, артисттер, мугалимдер эмне жумуш кылып атат? Бардыгыңар эми Кыргызстан кичинекей көрүп турасыңар. Кимге иштешип атат? Эми жетинчи, келечекте дагы боло турган нерсе, шайлоо убагында милиция эмне кылат, КГБ эмне кылат, прокуратура, жергиликтүү бийлик жана бийлик контролдогон массалык маалымат каражаттары кимдин ырыныырдап, кимге кызмат кыла баштайт, аны бардыгыңар билесиңер. Эми шайлоо боло элек деле шайлоонун жыйынтыгы чыгып атканын көрүп туруп, анан биз кайдагы таза шайлоо жөнүндө сөз кылып атабыз? Эмне кыласыңар аякка чейин чуркап барып? Чуркап барган менен эч кандай жыйынтык чыкпайт да, маселенин бардыгы чечилип калган. Мен эки нерсе жөнүндө айткым келет. Эми албетте бүгүнкү күндө эле баардыгыбыз мындай кылып иштейбиз деген менен баары эч нерсе болбой калышы мүмкүн, бирок ошентсе дагы биз кандайдыр бир саясий кадамдарды жасашыбыз керек. Президенттикке бараткан кандидаттар азыркы программа боюнча туура сунуш болуп атат. Бардыгыңар колуңардан келишинче аракетти, кыймылды, командаларды бириктиргенге аракет кылып, бириккен штабтарды бирдиктүү иш алып барганга аракет кылышыңар керек. Экинчи, ким шайлоого барган жок? Эгемендүү саясатчылар, коомдук ишмерлер, интеллигенция, эгерде бизде интеллигенция бар боло турган болсо, илимпоз адамдар, жаштар, бардыгыбыз эгемендүү саясий аянтча жаратып, колубуздан келишинче адилеттүү сөзүбүздү, ачык сөзүбүздү, мыйзамдуу сөзүбүздү шайлоого катышпаган күч катарында айтып турганга аракет кылышыбыз керек. Себеби бизде бүгүнкү күндө парламент жок. Парламент бар болгону менен аты гана бар. Бизде бүгүнкү күндө адилеттүү институттар, прокуратура, милиция, КГБ булар жок. Алардын бардыгы бир адамга кызмат кылып атат. Ошондуктан алардын функциясын аткара турган бүгүнкү күндө моралдык жактан, мыйзамдуу жактан болбосо дагы бир гана ушул жаңы аянтча түзө турган эгемендүү саясатчылар, коомдук ишмерлер жана эгерде интеллигенция бар болсо, мен айтып кеттим, мына ушулар ушул аянтчаны түзгөнгө аракет кылышыбыз керек. Рахмат. Рахмат чоң. Сөз белгилүү укук коргоочу Турсунбек акынга берилет. Даярдансын. Даярдансын. Зульфия Марат. Ким даярдасың? Күтүп атам. Сүйлөй бериңиз, сизге берилди сөз. Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, мен Равшандын айткан сөзүм менен баштайын. Равшан айтып атат, Адахан Кимсанбаевдин сүйлөгөн сөзү туура деп атат. Мен айтам, Равшан Адахан Кимсанбаевдин сүйлөгөн сөзү тескерисинче туура эмес деп баштайт. Эми мен мораль не имею права, орусча айтканда, жашымда болобу, кыргыз саясатынын, демократиясынын башынан бери келе аткан бир эки үч адам отурат ушул жерде, башкасын көрө албай атам, жаштар экен көбү. Тайтору, кыргыздын тайторусу катары мен дагы ушу алтымышка чукулдап калганда шайлоого аттанат. Тайтору алтымыш аттын соңунда чыгат, анан акырында кандай келерин өзүңөр билесиңер. Бирок мен бул темага токтолуудан мурун азыр буга чейинки сүйлөгөн укук коргоочулардын сөзүн колдойм. Азыр улам улам модератор жакшы сөз айтып атат, бир жөн эле сүйлөп бирөөлөрдү сындап кетпей чечим чыгаралы. Биринчиден ушу 20-сына чейинби, 17-чи октябрга чейинби жана 1-май райондук эмеси атайын чечим чыгарып коюп атат, пикет митингдерди токтотуу боюнча. Бул мыйзамга туура келбейт, конституцияга туура келбейт, адам укугун тебелеген фактор. Мен эме катары эмес, талапкер катары эмес, укук коргоочу болуп эменин ролум чоң экенин билесиңер. Ошол катары мен эмете албайм, баардык талапкерлерди чакырам. Азыр ушул жыйындан пайдаланып баарыбыз чакырууга кабыл алалы, кайрылууга кабыл алалы.
ушул бийликтин ушул чечимин алып салуу боюнча. Кандай дейсиңер? Анткени бул адамдардын укугун тебелеген чечим. Пикет, митинг, тынч жыйындарды өткөрүү ар бир жаранын милдети. Ошол үчүн коргоочулардын бул эгер ошону колдосоңуздар, колдобой коюшуңуздар да мүмкүн. Кайдыгер мамиле кылышыңыздар да мүмкүн. Экинчи маселе. Экинчи маселе мына өзүңөр билесиңер, Текебаев камалды, Садыр Жапаров камалды. Араларында укук коргоочулар биз жүрдүк, камал, биз да камалып жүрдүк. Ошондо ушул жерде красивый сүйлөп аткандар унчуккан да жок. Унчукпай отурасыңар, дагы эле отура бересиңер, дагы сүйлөшүңөр. Чындыкты айтайын, мен бул шайлоого өзүңөр билесиңер өзүмдүн үйүмдү күрөөгө коюп катышып атам. Эгер эң өтпөй калгандардын ичинен эң катуу жабыртаткан ким болсо мен жабыртатышым мүмкүн да. Анткени 5% алуу да өтө кыйын. Акча кетет ошондо. Ошол үчүн мен бул шайлоого эмнеге катышып атам? Жеңейин деп деле катышуу өтө кыйын. Анткени бул жерде турган катышып аткандардын арасынан жеңип кетерибиз өтө күмөн да. Жеңе тургандар келбейт, келбей да коет. Алар кечээ да келген жок, бүгүн да келбейт, дагы да келбейт. Алар ошондой да. Анан бүт оюндун баарын кыла турган ошолор. Бийлигиндегилер дагы, берки бай талапкерлер да ушундай. Ошол үчүн мен бул жерде чындыкты айтып калайын деп атам. Бийлигине тартпай, оппозициясына тартпай, баардыгына тартпай. Эми чындыкты айт. Эң биринчи эмени шайлоонун эмесин ким бузуп атат? Эң биринчи мен бийлик бузуп атат деп айта албайм. Мына баштады Адахан адегенде баштап эле бир жактуулукка жол берди да Адахан эмесе. Анан бүт баарыбыз ошого кетип атабыз. Монолог болбой, диалог болбой да, калыс болбой да. Эң биринчи кандидаттар бузуп атабыз. Чөнтөгү калын кандидаттар бузуп атат. Анан могу жерде отургандардын баары таза кандидаттар. Адахан эмесе баштап бүт баарыбыз чөнтөгү жок кандидаттар отурабыз. А бай кандидаттардын баары 6 ай мурун баштаган. Бизде Кимирсен деген бир ат бар да. Кемирсай Кимирсен деп акырын өзү дагы бою да мен эмешпетет акырын басып мындай сүйлөйт да анан басканы ушундук. Ушул жигит 6 ай мурун болго баштаган. Буга чейин Акшумкар деген партиясы ак күйкү болуп жүрдү эле анан премьер болгондон кийин эле Акшумкары көккө эле учуп атат да. Таң калышты кайдан акча таап атат, эмне кылып атат. Бабанов болсо 6 айдан бери баштаган. Бүт баарын түзүп салган. Төрөбаевди айтпай эле коеюн. Кайдан акча таап атат билбейм, эки жактан келип атабы. Анан ушулардын баардыгы баштап атпайбы? Эмне үчүн буларды айтпайбыз? Талапкерлер. Давайте калыс болобу. Айталы муну. Өзүбүз кайрылалы. Таза шайлоо биринчиден уюштургандарга чоң рахмат. Экинчиден мен азыр Адахан Кимсаевич менен токтоом кандай сүйлөсө мен ошондой сүйлөйм. Ошондой минутта сүйлөйүн жатам да. Эми ошондой эмеде. Убакытта сүйлөйүн жатам. Анан ким баштап атат? Өзүбүз баштап атабыз. Ошон үчүн биз талапкерлер чогулуп ушул жерде тургандар, тигиле келбегендер чыкырып бийлигин дагы чөтө калгандар дагы давайте бир кайрылып калалы. Отуралы дагы раз таза шайлоо уюштуруп аткандарга рахмат. Могу таза балдар уюштуруп атасыңар. Отуралы да айталы, эми подкупка жол бербейли да. Бир колго 100 сомдон сүрөп атат. 1000 сомго өтүп кетти. Бир колго чогултуп аткан. 300 сомго өтүп кетти. Уялбайсыңарбы? Кечип калган. Комсомол иштерин туруп сүйлөп атасыңар. 300 колго өтүп кетти, 1000 сомго жетип кетти. Колду сатып ала атат, уялбай. Ким сатып ала атат? Эң биринчи талапкерлер сатып ала атабыз. Ошонун баардыгы азыр колду сатса эртең мамлекетти сатат. Уяты жоктор, кечирип койгула. Мадаметтер эме берсин. Мамлекетти саткан табасы биз. Уялбайбыз, уялбайбызбы өзүбүз? Эми азыр могу жерге чакырганда келип койсуңдар. Келе албайт, потому что беттерине кара. Потому что ушундай сөздөрдү угаарын билип атат алар, качып атат. Өкүлдөрүн жиберип коет бияка. Аны онлайндан угуп атат азыр баардыгы. Эң биринчи ошолор сатып атат. Мамлекетти сатып атышат. Анан таза шайлоо буга чейин өткөн жок дейт. Мен бийликти сындап жүргөндөрдүн катарына кызматтан да туура эмес кеттим. Бийликке да кошулган жокмун, кошулуп аткан жокмун, оппозицияга да кошулган жокмун. Пикиримди ачык айтып жүрөм. Эң биринчи эмне? Эң биринчи азыр жаманбы, жакшыбы? Жаманбы, жакшыбы. Мына биометрикалык эме киргизилди, метод киргизилди. Жаман эмес. Жаман эмес. Эки жолу, үч жолу шайлоо болду. Отунбаевдин тушунда да таза өттү. Атамбаевдин тушунда да таза өттү. Канча мен эң катуу сындаган бир менмин Атамбаев. Бирок шайлоо более менен өттү да, Адахан Кимсенбаевич. Кичине калыс болол да. Президент шайлоо өттү. Мен айтпайды жөнүндө сүйлөчү. Мен айтып сүйлөйүн жатам. Потому что баштап салдым ошонун баарын. Мен айтканга мажбур болуп атам. Потому что коомдук пикир бурулуп калып атпайбы? Атайын бир миссия болсо анай. Эте турго, миссия жок менде эч кандай. Мен калыста айтам. Ошон үчүн мен айтайын дегеним. Ошон үчүн мына жаманбы жакшы шайлоо өткөн. Биз азыр бул шайлоону мына Адахан Кимсенбаевич Ракшандагы сүйлөбү кетип калды. Айтып атат. Бул шайлоо өткөндө болбойт. Турсунбек мырза, кечирип коесуз, убактыңыз бүттү сиздик. 5 мүнөт бүтүп калды. Аягына чейин сүйлөйүн.
Аз бир эки мүнөт убакыт бергиле, суранам. Мейли. Биринчиден айтып атат. Мына Рашид айтып атат, шайлоо негизи белгилүү дейт. Баары белгилүү, башка бүт өрүн билбей. Анда биз эмне үчүн болуп атабыз? Биринчи аракет кылалы. Шайлоону өткөн таза өткөн аракет кылалы. Бийликти катуу көзөмөлдөйлү. Баардык аракеттерди кылалы. Анан андан кийин анан таза шайлоомуз өтсө, администрация корпуста эмелер ресурстар пайдаланса, андан кийин ошондой кылбайбы? Андай кылып айтпайбызбы? Азыр алдын эле айтып атабыз, таза шайлоо өтпөйт деп атабыз. Таза шайлоо өткөнгө аракет кылалы да биз. Биздин максатыбыз ошо да. Антип десек болбойт да биз. Кандай болот? Аракеттерди көрүшүбүз керек бир болсочу. Таза шайлоо өтөрүнө мен ишенем сөзсүз түрдө. Ишенме, эгерде ишенбесем мен, анда мен бул жерге келбейт элем. Ишенем мен. Бирок ошону көзөмөлдөйлү. Мына бийлик дагы кээ бир рекламасы жүргү уламанын көргөзүп атат. Туура эмес. Бийлик да туура эмес иштерге барып атат. Рахмат. Ошо үчүн мен айтарым. Азыр отурсаң, бакыт. Экинчи, бир мүнөт. Мен айтарым, урматтуу катышуучулар. Бул жерде баарыбыз бир жактуу бирөөнү сындоодон мурун өзүбүз дагы талапкерлер туура ишти жасап атабызбы? Туура кадамга барып атабызбы? Мыйзамды сактап мына азыр кыдырып келишти. Үч саясатчы түштү. Ким буларга үгүт насыят иши боло элек? Булар кыдырып атышат. Сен үчөөр кыдырып келбедиң. Баткен Ош эменин баары кыдырып келип атат. Аны түшүнүш үчүн адамдар мээ керек. Мына өзүндө мээ бар, бизде мээ жок. Сенин мээ бар, менде жок. Азыр түштүк түштү бирөөнү приватташтырып албаш керек. Биз Кыргызстан боюнчабыз. Баарыбызга тең. Турсунбек мырза. Турсунбек мырза. Мындай кылсак. Ошон үчүн мен ойлойм. Азыр кыйкырбай. Чындыкты айтса болбойт экен да? Чындыкты айтса болбойбу? Ошон үчүн мен айтам. Мен айтам. Ошон үчүн мен айтам. Эгерде биз чындыгын боло турган болсок, сөзүңүздү жыйынтыктасаңыз. Азыр оюмду өтөйүн. Ошон үчүн урматтуу урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Бирок көрүп айтып атасыз. Ошон үчүн бир жактуулукка барып атат. Лишь биз бир жактуу калышыбыз керек. Болбойт бир жактуулукка барбайлы. Биз мамлекетти ойлойлу. Бүгүн бийликтегилер бүгүн келет кетет. Биз чындыкты айтам болгон. Бир жактуу болбойлу, калыш бололу. Рахмат. Рахмат. Урматтуу жыйындын катышуучулары. Көңүл бурсаңдар, урматтуу жыйындын катышуучулары. Мына жыйындын башталганына 2 саатка жакын убакыт өттү. Жыйындын жүрүшүндө ар кандай сунуштар айтылды. Эң негизги сунуштардын бири бул таза шайлоо кыймылын түзөлүп, шайлоо учурунда Кыргызстандагы 2200 шайлоо участогун толук түрдө көзөмөлгө алалык. Эгерде көзөмөлгө ала турган болсок, ошондо гана биз таза шайлоонун өтүшүнө, ошондо гана биз элдик президенттин шайлап алууга жетишебиз деген сунуштар айтылды. Ошондуктан урматтуу Турсунбек мырза, ошондуктан урматтуу жыйындын катышуучулары, мына ушул маселе боюнча уюштуруу тобунун мүчөсү Аскеков Мелис мырзага сөз берсеңиз. Саламатсыздар. Надира аже казыр мен айтылганча белгиленмедиэрге таза шайлоодо өткөргөнү келген талапкерлер болсо силердин кызыкчылыгыңарды үчүн биз келип атабыз. Ооба. Анан кийин топ кыздар болуп жамандык жагынан оюңарды силердин отурумдарды бузгусу келген адамдар болсо көчөгө чыгып өз номерин көрсөтө берсин. Туура. Мен азыр капамын. Мен атайын Оштон келдим силердин чакырыңарды сыйлап туруп. Анан кийин Түрчүбай акындын маскаралаган сөзүн уккан келген жокмун. Эмне бул жерде маскара? Азыр айтып атат түндүк түштүк деп сүйлөп атат отурбап. Сен айтасыңар отурбап. Кандай аже рахмат. Анан кийин талапкер катары күндөрүндөгү маселе боюнча сүйлөбөйт. Ошо кимдир бирөөнү защита кылып сүйлөдү. Мына элдин баары кулакташтысыз. Сейчас
урматтуу эжелер, Надир эже, чоң сурагым сизге. Чоң сурагым. Надир эже. Саламатсыздар, урматтуу тегерек столунун катышуучулары, урматтуу эжелер, урматтуу агалар. Биз бүгүнкү уюштуруучу топтун өкүлдөрүбүз да биз эмнеге ушундай аянтча сиздерге түзүп бердик? Бир уч жаш балдар келгиле таза шайлоо өткөрөлү. Борбордук шайлоо комиссиясы таза шайлоо өткөрүүгө болбой калды. Биз толук 100% ырмандык ага. Акыркы саясий процесстер буга далил болуп берди. Жогорку соттун чечимин четке кагып атышат. Биз канча дактануу бердик, алардын баарын четке кагып атышат. Бир эле кандидаттын кызыкчылыгына иштеп баштады. Ошондуктан биз бир уч жаштар чогулуп ушул конференц залды арендага алып, бирөөбүз 1000 сом чыгарды, бирөөбүз 2000 сом чыгарды, бирөөбүз 3000 сом чыгардык. Келгиле, биз ушундай кызык Кыргызстанда жашаганда тажадык. Биздин экономикабыз системдүү кризиске такалды. Бардык тармактарда системдүү кризис. Биз эле туризм менен жыргап киреше таап атабыз, андай болгон жок. Завод фабрикалар куруп биз өнүгүп атабыз, андай болгон жок. Карызга жашап атпайбызбы биз? Карызга жашасак дагы бир жөн, ал карыздын чоң пайызы дагы болуп атпайбы? Ошондуктан менде бир чоң сунуш бар. Бул тегерек стол акыркы тегерек стол болбосун. Себеби биз бир топ кандидаттарды чакырганбыз. Бияктан Адахан Кимсенбаевич аяктан жакшы сөздөрдү айтып кетти. Турсунбек Акын дагы өз калыс сөзүн айтты да бышып жетип жарылып чыкты да ушул жерден ак жерден. Сизге да рахмат байке. Ошондуктан менде конкреттүү бир сунуш бар да, эгерде ошол сунушту туура көрсөңүздөр колдоп койсоңуздар. Улукбек Кочкоров агабыз абдан жакшы айтты. Биз таза шайлоону көздөгөн бир топ бололу, бир штаб түзөлү. Биз бир кыймыл болбойлучу, кыймылдан дагы бир чоң бир топ байланыш керекпиз да биз. Бир ошол жерден тек төрагаларды шайлап бир төрага болбосун. Себеби жанагындай авторитардык режимге окшош болбойлу да. Ошондуктан 7 тең төрага болобу, 10 тең төрага болобу, мына катчысы мен өзүм болуп беремин. Ошондой чоң топ түзүп туруп эмки тегерек столго мына Адахан Кимсенбаевич, сиз ушул бешликти менен чогуу жүрөсүз, ушул коллегаларыңызды эмки тегерек столго чакырсаңыз, Эмирбек Саламатович, сиз болсо убактылуу өкмөттүн мүчөсү катары убактылуу мүчөнүн өкүлдөрүн чакырсаңыз, бир чоң бир муштумга биригип азыркы чоң машинага туруштук бербесек, биз дагы эле 6 жыл көчөдө кыйкырып четинен кам алып ушундай бир кандайдыр бир акыйкатсыздыкка кабыл алса, ошону туура көрсөңүздөр, биз кыскача меморандум жаздык. Бул меморандум кыскача жазган себеби биз муну чогуу толукташ керекпиз, чогуу эрежелерди ойлоп таап, жаңы бир ыкмаларга өтүп кандайдыр бир жапа тырмак чыкпасак болбой калды. Ошондуктан уруксат берсеңиздер, мен ушул меморандумду окуп коеюн. Меморандум. Кыргыз мамлекетибиз эгемендик алгандан бери 26 жыл өттү. Ушул мезгил аралыгында 3 мамлекет башчылар алмашып, 4-үнчү мамлекет башчы алмашуу алдында турабыз. 28 өкмөт башчылары алмашты. Бийлик башына келген Акаев менен Бакиев бийликти түбөлүк кармап турабыз деген максатта шайлоо жана референдумда жазалма мыйзамсыз жолдор менен өткөрүшүп, ага каршы чыккан жалпы эл 2 жолу төңкөрүш жасады. Экономикабыз 2 жолу тең артка кетти. Мамлекетибиздин аброю түштү. Элибиздин тең жарымы башка өлкөлөргө иш издеп кетишти. Элет жердеги элибиздин жашоо шарты күндөн күнгө төмөндөдү. Жаратылыш кен байлыктарыбыз башка өлкөлөрдүн кызыкчылыгы үчүн иштеп, коррупция туч ортосуна жетти. Мыйзамдуулук, адам укугу, сөз эркиндиги, соттордун көз карагансыздыгы таптакыр жоголду. Сотторго эл такыр ишенбей калды. Жогорку кеңеш чөнтөк, сапатсыз парламентке айланды.
шайлоолор устагы дагы деле жазалма жолдор менен өтүүдө. Буга жакында өткөн референдумга күбө болдук. 100 000 деген жарандарыбыз ар кандай шылтоолор менен шайлоого катыштырбай коюп жатышат. Россияда, Казакстанда жана башка өлкөлөрдө жүргөн жарандарыбыз өз укугунан ажырады. Жогорулардын негизинде ушул жыйында катышып отургандар таза шайлоо кыймылын түзүп, баарыбыз бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, шайлоону таза өтүшүн бийликтин өкүлдөрүн талап кылып, көзөмөлдөөгө алып, ар бирибиз жарандык салымыбызды кошул деп кол коюшуп башташыбыз керек. Калгандары дагы кошулат. Анан кийин сөз жарышты биз уланта берели. Абдан көп элдер жазылды, мынакей биякта бир куча кагаз болуп калды да. Менден кийинки сөздү мен сунуштарыңызды айта бериңиз азыр. Менден кийинки сөз мен өзүм коллегама СДПК партиясынын жаштар канатынын экс жетекчисине Ринат Самудиновго берем. Жок, азыр мен алайын сөзүмдү. Бул сөздү берилген, сөз берилген Зульфия Маратовго. Жок, Зульфия эже сиз сүйлөңүз, андан кийин даярдансын Ринат. Я прекрасно Раз. Я не займу много времени, но я должна высказаться, я поскольку имею моральные обязательства как член комитета защиты политических заключенных. Я поясню, почему я не доверяю всем словам власти о так называемых честных выборах. Дело в том, что все началось, подготовка со стороны власти, еще с весны прошлого года к этим президентским выборам, они по абсурдным и ложным обвинениям посадили в СИЗО ГКНБ Асанова, Кадырова, Сарыгулова и Карабекова, а потом в мае членов Народного парламента Толгарбекова и остальных. И более того, можность, чтобы скрыть вообще отсутствие каких-либо доказательств. Микрофон Джахнара Гарпасан. Отсутствие каких-либо доказательств они проводили в закрытый многомесячный судебный марафон. И комитет наш еще в прошлом году пытался обратить внимание общественность и политиков на эту ситуацию, что она приведет к разрастанию политических репрессий. Оно так и случилось. Теперь мы имеем больше 25 политзаключенных по 5 коллективным делам. Были возбуждены дополнительно и против Текебаева, против Садыра Джапарова и его сторонников. Вот что мы имеем. Мы имеем полное отсутствие какого-либо политического весомого инакомыслия как в средствах массовой информации, так и среди политиков, которые, к сожалению, находятся в условиях действующей Конституции 2010 года. Я вообще считаю, что я очень сожалею, что сейчас мы должны снова вот эти слова говорить о необходимости честных выборов и так далее. А власть просто-напросто говорит о том, что шантажирует нас какими-то вопросами о мирной передаче власти, что нужно делать. Когда власть говорит о мирной передаче, это говорит с самого начала, что она не хочет никаких честных выборов. И я хочу сказать, что, к сожалению, я не могу назвать события 2010 года теперь как революцию. Это было, скорее всего, лишь контрреволюция, которая просто способствовала перераспределению власти и богатства от одной олигархической группы к другой. И мы имеем сейчас что? Олигархи и теневой бизнес в нашей стране может контролировать состав и Чегорку Кенеш, и правительство. И, к сожалению, сейчас решает, кому быть президентом. Вот к чему мы пришли. И с этой точки зрения я хочу приветствовать сегодняшнее создание такой коалиции, потому что только гражданский, только народный контроль может как-либо урезонить аппетиты тех, кто рвется беззаконно к власти. И каждый
кандидат в президенты сейчас должен прекрасно отдавать себе отчет, что он завтра придет к власти, а он должен будет начать восстановление справедливости. А она начнется с того, что должны быть пересмотрены все дела в отношении 20 политических заключенных. Вот с этого тогда начнем заново строить свое доверие. Мы проиграли 7 лет. Мы не должны снова не проиграть будущие 7 лет, 6 лет президента. Потому что хватит, мы должны всегда как-то когда-нибудь за ум взяться и сделать что-то реальное в этой стране, чтобы не было стыдно перед нашими детьми. Рахмат. Урматту теорист толдың қатышушылары, сіздерменен кеңеші болса. Жиындың башталғандан бері 2 сағаттан ашуын уақыт өтті. Сөз сөйлегенге жазылғандардың тізімі сапсан көп. Бірінші сұныс. Мынау шул сөзге жазылғандардың барлығына сөз беріп, олардың сөзін ұғып, олардың сұнысын ұғып. Екінші сұныс. Егер де мүмкін болса, мынау шуға кейінгі ораторлардың сөз сөйлегендердің сұнысының негізінде жана ошондой эле уюштуруучулардын негизинде бүгүнкү жыйындын соңунда сөз бойдон эле калбай таза шайлоо кыймылы түзөлү деген чоң сунуш болду. Мына ошол кыймылды түзсөк, ал кыймылды түзүш үчүн мына ошол кыймылдын жумуш тобун түзсөк, 9 адамдан сунуш түшүп турган же 7 адамдан турган деген ар кандай сунуштар түшүп атат. Мына ошону талкууласак, андан кийин мына ушул кыймылдын негизинде, мына ушул кыймылды дагы кыймылдын аракетин күчөтүп, келечекте президенттик шайлоону толук түрдө элдик көзөмөлгө алууга жетишсек деген сунуш бар. Кайсы сунушту колдойсуңар? Экөөнү тең добушка коеюн, анан сиздердин макулдугуңар менен бүгүнкү жыйынды жыйынтыксак. Аягына чейин сүйлөп чыкпадыңбы? Баардыгына сөз берелики. Себеби бул жерде анда баардыгына сөз берелик, анда сөздү улантып кете берелик. Анда сөздү Ринат Самидович, сен сизге берилет, даярдансың. Баткенден, Баткен областынан келген Бизеке Тажибаева Фазилат. Регламент сақталған. Социалдық тармақтар арқылы бізге мемлекеттік шешімдерге де тәсір етіп отыр. Сондықтан жаңа технологиялар қолданылды. Социалдық тармақтарға жинақсы қасиетті қандай административті болса қандай шайлауды қорғау болса тәсір етті. Урматтуу Кыргыз Республикасынын тургундары, Кыргызстандын жашоочулары, сиздер азыр Next TV каналын таза шайлоо үчүн деген чогулуштан түз алып көрдүңүздөр. Буга чейин көптөгөн саясатчылар өз ой пикирлерин айтышты, сунуштарын айтышты. Мындан кийин дагы өзүңүздөр кандай модератор Бакыт Аманбаев айткандай, мындан кийин дагы ой пикирлерин айтышмакчы, өз сунуштарын беришмекчи. Ошондуктан бул таза шайлоо үчүн деген кыймылдын чогулушу дагы улана берет. Жыйынтыгы кандай болду? Кандай жыйынтыкка келишти? Эмне деген чечим кабыл алышты? Аны сиздер Next TV каналынын бүгүн 21:00 боло турган жаңылыктар топтомунан биле аласыздар. Next TV каналы менен ар дайым чогуу болуңуздар, анткени биз Кыргызстандагы ар бир орчундуу окуялар резонанс жараткан учурлардан ар дайым түз алып көрсөтөбүз. Сиз азыр бизди көрүп жаткан болсоңуз, Facebook-тагы биздин түз эфирлерди ар дайым бөлүшүп туруңуздар. Анткени сиз менен кошо, биз менен кошо башкалар дагы
окуялардан, учурлардан ар дайым түз эфир аркылуу кабардар болушун каалайбыз. Сиздерге чоң рахмат. Next TV канал менен ар дайым бир болуңуздар. Кумартуу жыйынына катышуучулары, аткенин эң узакканкен. Мен ойлогом, Шалдакан Марашты.